Рухазык YouTube каналы Сардарбек Рысколовтун Кашка ат карагер жорго чыгармасын тартуулайт. Эскертүү: каналга жүктөлгөн материалдарды уруксаатсыз көчүрүүгө жана таратууга тыюу салынат. Супатайдын энеси Уултай казак кызы. Казак болгондо да кайсы жеринин казак экендиги белгисиз. Аны Уултай өзү да жакшы билбейт. Атасы түкө түбү тууган, ары бай, ары эл башкарган манап, байзактын колунда оту менен кирип, гүлү менен чыгып, 40 жыл өмүр сүргөн. 40 жылдын ичинде түкөнүн көргөн ар бир күнү бири-биринен айырмасы жок эле. Турмуштан, жашоонун рахатынан жедеп түңүлүп, күдөрүн үзүп калган түкөгө жоо чаап, жортуулдан келген айылындагы бир баатырдан жанагы Уултайды байзак соогатка сурап берген. Уултай ал кезде 15 жаш курбалдагы кыз болчу. Түкө Уултай менен бар болгону 10 жыл жашап, анан түбөлүккө көз жумган. Андан жалгыз эркек Супатай калды. Түкө өлгөндө 5-6 жашар болчу. Уултай өзүнө тең туш, ыктуу бирөө менен кол кармашып, Супатайды жетимсиретпей, өгөй да болсо аталуу кылып асырасы болмок. Антейин десе, колунда жок бечара эркек мүнөздүү, өңү серт, этегин тартып ээрчиген жаш баласы бар аялды ким деген даап алат? Супатай кагылып согулуп адам катарына кошула баштаганда байзак өлүп, анын ирегесинен куйрук үзүп бөлүнүп чыгышты. Супатай улам бой тарткан сайын туруктуу, эстүү, токтоо, турмушту бат үйрөнгөн жигиттерден болду. Жер адамдын эмгегин жебейт. Байдын көзүн карап жүрүп жарыбадык уулум. Эми дыйканчылык кылып көрөлү, деди Уултай Супатайга. Ошондон баштап жатакчы Супатай атыгып, мурункуга караганда куру дегенде курсактары жармага кенелип, ирдене башташты. Супатай 20-дан ашканда Калыйча аттуу жетим кызга үйлөндү. Калыйча тың келин болду. Этегинен жалгап эркек төрөдү. Мурун өз баласынын атын өзү койгон Уултай небересинин атын да Суртай деп өзү койду. Ошондон тартып Уултай эненин үшкүрүгү басылып, өткөнүнө өкүнбөй, элим, жерим, калдайган казак журтум, акем, шешем, Супатай, Суртай баурум деп боздогонун токтотуп, муун багандай жакасын кармап, каниет байлап калды. Илгери Уултай байзактыкында жүргөндө жалаң отун алып от жакпастан көнөк алып бээ даса ачу. Жайкысын Кудайдын куттуу күнү таң үрүл-бүрүлдө туруп, жыңайлактанып эки этегин кайра салып, белин жип менен буунуп, жайлоонун чучука жеткен шыргалаң суусун кечип, карараралаш шүйдүрүмдү басып, өрүнү өрү дебей, өйдөлөп капталдап, жүрөгү түрсүлдөп, көкүрөгү ачышып, өлө тала күйүгү болтуруп, төрдүн кыл да башына чачырай жайылып кеткен жылкыларды атчан жүргөндөй тобу менен дүбүрөтө сүрүп, кыйкырык салып желеге айдап келчү да алдынан чуркап чыккан Супатайдын колунан нокто чыктан алып, кулундарды чап тедире ыйык жалдан сермеп, козудай жетелеп келип желеге байлоочу. Ошондо Супатай энеси менен кошо кулундарды кармашып, эки жагында эки маамысы бар кериле тартылган желеге кулундарды ноктосунан тээктешип, андан кийин да тынбастан кирээли кечке желе боодон алыстап оттогон бээлерди тызылдап чуркап чогултуп, жыңайлак бутун кулундардын курч тыягы сыйра басканына карабастан бээлерди садырчу. Уултай көзүнө үйүр алган жалаң байдын жылкысы эмес. Ошол айылдын жылкысын бүт, бирин калтырбай, ал түгүл конуп кеткен коноктордун, суусун ичкени түшө калган ары бери өткөн жолоочулардын аттарын да жоготуп жиберип, чала таанып бүшүркөп турган адамдан бетер көпкө чейин тиктеп калчу. Кай бир учурда Супатай көнөктү карысына илип, күүрөп басып келаткан энесинен: «Апа, ким менен сүйлөшүп баратас?» дегенде, «Ким менен сүйлөшөйүн каралдым. Байдын жылкыларына көз чаптырып, арасында жорго күлүгү барбы? Болсо сенден жашырат белем». Ар жыл сайын байдын бээлери 40-50 ашып туйт. Жылыга Супатайга бир кулун энчилеп коюп, тай бөлүнгөндө аягын созуктуруп кетет. Супатай бири-бири менен тиштешип оюн салып, энесин тегерене чуркап жүргөн татынакай кулундарды көрсөтөт. «Апа, бай кулунду ал десе, момусун алайынбы?» Уултай шашпай кебелбей туруп, «Гүлүк кайда, балам? Байдын өрүшүнөн анчалык атанып чыкчусун көрө албадым.
жөнөккөй гана саны өсүмдү бодур жылкылар деп койчу. Кеч күз болуп, дың сууп, суук түшүп, жылкычылары кыштоодогу журтуна көчөрдүн алдында байзактын байбичеси уултайды чакыртты. Демейде бергелчи дебеген байбиченин оюна кандайча түшүп калдым. Деги бир чыгым болбосо экен. Балдарым азалалы тийбесе эле болду. Дал ушундай ойдо ойлонгон уултай туталанып жүрөгү опколжуп, бүткөн боюн калтырак басып, жедеп көп кагуу жеп жүрүп, жилкини түгөнгөн шорду байбиченин ирегесине араң башкатып, баягы баягы жылдарда өзү олтуруп от калап, гүл чыгарчу коломтонун жээгиндеги эски ордуна кылмыштуу кишидей басырынып жатып, араң жылып жетип, көйнөгүнүн этегин кымырынып, жүйүртө басып олтурду. Байбиче уултайды жылуу кабыл алды. Кылы күбүлүп калган кундуз ичигин желбегей жамынып, чыгданына жакын олтурган байбиче эки этегин кымырынып, оң солуна үгүйшөлгөн болуп тамагын жасады. Уултай балам, өрүм чачтарың жана элек саамайчан кыз экениңде колума келдиң. Түкө бечерада байымдын учугуна кара санабай пейили, ак тили менен кызмат кылып жүрүп өлдү. Эми Кудайга шүгүр де. Сен да азыр жаман болгон жоксуң. Балалуу болдуң, келиндүү болдуң, дагы бир жаман чүрпөлүү болупсуң, боосу бек болсун. Кече түйдөгү ак чач кичинекей жүдөгөн келин кезиңде сени менен тезеке бирге барган курбуларың улуу тоонун ары жагын тиктеп, мойнун созуп улутуну ыйлай берет деп айтып келишчү. Эми ал ыйыңды ташта. Ургаачынын эл журту башка. Эли жериңди эстебе. Унут деп акыл насаат айта баштаганда уултайдын эдени эзилип, байбичени ажарлуу жүзү менен карай берди. Бүгүн сени чакыртканым уултай. Байжарыктык өлөөр алдында супатайга бир тай бергиле деп керес кылып кетти эле. Өлгөндүн сөзүн тирүү сыйлап айт болуп, ошондон ушул күнгө чейин бере албай келатабыз. Ал сан карабоз коюнун четинен бөлүп алдына салып айдап, ортосу чуңкурайып күтүрөгөн саралуу сан жылкысынан бирин минип, бирин коштоп, көз тайгылткан көрүктүү асыл дүйнөсүнөн кош атанына сылай артып кеткен жок. Жалган деген ушул дүйнө экен уултай. Адам өлгөндө бул куураган куу дүйнөнүн пайдасы тийбейт тура. Өлгөндөн кийин баарыбыз ошобуз да. Мына сени чакыртып олтурганымдын себеби ушундай уултай. Өткөн кеткенди айтып, тирүүчүлүктө ыраазылашалы, кечиришели. Кудай арбакты эске алып, байдын оозунан чыккан карзынан кутулайын. Баягы супатайга берем деген тайын берейин. Уултайымдын баласы менен ыраазы кылайын. Бизге бала ото болуп калбады беле деп чакырып олтурам. Байбиче уултайды тиктеп бир аз буйдала түштү да сөзүн кайра жалгады. Эртең жылкы кыштоого кеткен жатат. Супатай экөөң эртең менен эрте келип, жылкы ичинен бир тай кармап кал. Уултайдын эки бети анардай кызарып, чекесинен чыпылдап тер чыгып кетти. Кайра-кайра алкышын айтып, кайра-кайра башын уруп жүгүнүп атып, байбиченин үйүнөн чыкты. Эртеси күндүн нуру жерге чачырай электе нокто колтугуна кыскан Супатай энеси экөө ээрчишип, байдын жайнаган жылкысынын четине келишти. Укурук сүйрөткөн 3-4 жылкычы жылкыны имерип турушат. Ар жактан кундуз ичигин желбегей жамынып, буттарын аярлап шилтеп, чарчысы чыгып, очойгон байбиче жылкынын жанына жакындап, жылкычыларга жең учун булгады. Мынау бечераларга баягы жерде тайды кармап бергилечи. Өткөн түнү бай түшүмө кирди. Арбагынан айланайын жарыктыгым. Уултай менен Супатайды оозанып жатыптыр. Таң супасы алып калган экен. Касиетиңден айланайын жарыктыкка багыштап Куран окудум. Жылкычы жерде тайды бет алып маңдайынан түп-түс басып барып, мойнунан кучактап кармады. Жылкы кыялданып моюн буруп, көчүк салган жок. Уултайдын тайдан эки көзү өтүп, жылкычы жанына жетелеп келгенче туягынан тумшугуна чейин, куйругунан жалына чейин бат-бат көз жүгүртүп жиберди. Супатайдын ою чүрөктөй кооздайларда болчу. Ичи күйүп энесине тыбырчылады. Апа, башкасын эле сурайлычы. Уултай баласын чыканагы менен акырын укуп койду. Унчукпа. Байбиче уултайдын жанына кышылдап басып келди. Уултай балам, байдын өрүшүн өмүрүндө эч бир жан жайыттан жылкысын, желеден уюн, короодон коюн аралап, малынан мал тандап кармаган эмес экен. Аны сен менден да жакшы билесиң балам. Таалайыңа буйурганын ал. Ооба байбиче, байдын өрүшүн аралабай калайын. Бергениңизди алам. Ошентип уултай балам.
Үйіңе барғанда байдың арбағын атап, Құран оқып қой. Уултай тайды алып келері менен ешігінен алдына мамық ағып орнаттырды. Төрт аяғын араң қыбыратып келген жерде тай биік мамыға аса байланды. Келіні қалайчаны, ес тартып чоңойып қалған небересі суртайды шақырып, Супатайын маңдайына қаратып отырып, жерде тайдың жөн жайын айта бастады. Балдар, Құдай бізге берді. Баарынан да бұл жерде тайдың ұрғачы болғаны жақсы. Бұл тай байдың өз жылқысының тұқымынан емес. Сөйік тамырдан азап ата жентеке келген малдарынан көрінеді. Уултай біраз тоқтала түсіп, анан маңдайындағы мамыда тұрған жерде тайға қол сұнды. Мұны байқағылашы. Баш сөгінде бір кесім ет жоқ. Кейік баш, қақ елес. Анық күліктің башы. Екі көзің қара. Бұлақтың көзіндей тұп-тұнық. Ботоны құндай жайнайды. Жануардың ақ жолтой болчу маңдайы бар екен. Жалың қара. Азырынша уяң жал. Бала жүні түшелек. Мұның жалын екі жылдан кейін көр. Құндыздың қылындай жалтылдап шыға келеді. Далысы білінбей келіп, өркөчкө жабышқанын. Таза нұқыра күліктердің далысы өркөчкө жабышып тұрады. Уултай ене сөзін бүтірді. Өмірінде қыл құйрық күтіп көрбеген келін уулу өрішіне мың жылқы салғандай қуанышқа батып, чечекейлері чеч болу жерде тайдан көзін алышпады. Екі жыл өтті. Жерде тай құнанынан бұштыға қарады. Сөйікті, чалышынан келген шадылу, заңқайған зор бейі болды. Ошол жазда Уултай ененің айтусы бойынша Супатай бейіні Мүсіралы байдың қарагер айғырының үйіріне қошып, жайлоғы шығарып жіберді. Келерки жазда Тұңғыч байтал еркек қарагер құлын туып берді. Құлындан қыйтың-құйтың жүріш шықты. Торолғондон тартып, суртай жоғышытып, үйретіп мініп алчу болды. Невересінің бұл жорығына Уултай ене жетін албай, ертелі кеч көріп қуанады. Анан қайра-қайра еркелетеді. Қараныңдан қағылайын қараныңдан. Қаралдым. Тай мингенге жарап қалған тұра құлыным. Екінші жылы жазда Уултай бейіні Қадырқұлдың жерді қашқа айғырының үйіріне қоштырды. Қадырқұл анча бай емес, оқаты өз алынша адам еле. Қадырқұлдың жерді қашқа айғырының башы қайдан келгені белгісіз. Уултай мұны жақсы жылқының тұқымы дечү. Қыш өтіп, кейінгі жазда маңдайындағы қашқасын қол менен бойып жасағандай, төрт бұты ішке шыйраққа чейін аппапақ. Адам гирдүү қолы менен сыйпағыз. Тап-татынақай чабдар қашқа еркек құлын туып берді жерде бе. Жерде беден чабдар қашқа құлын туылғандан тартып, Уултайдың мінөзі өзгерді. Үшкірініп, басса тұрса өзінше күңгіреніп, жалғыздап қоурап сөйлей берчи болды. 2-3 маал жерде бейінің құлынының жанына келіп, анын емгенін, оттоғынын, ойын салғанын далай жерге чейін жүгіріп кетсе, артынан кешенеп, жерде бейінің чұрқағанын көріп, анан өзінің енесін еске түшіреді. Байқұш енем, мен жоғалған күні далай жерге чейін бұты-бұтына тибей, жүрегі жарылғанша артыман ұшын деп жүгіргендір, қачан бұттар ирмелбей қалғанда, бетіменен көмеленіп, жер құшақтап жығылғандыр. Жедеп, жетпей өксіп, менден бір отола ажырап қалғанын білгенден кейін, өксіп-өксіп, боздоп-боздоп, беттерін апчып, чаштарын жұлғандыр. Бұрқырап боздоп, бақырып-бақырып алар әлі. Бірок бұл жорығын балдарына білгісшемес Уултай. Ұшындай ойғы чөмілгенде, екі көзінен жаш мөлт-мөлт тамшылап кетчі. Кейінгі жылы да жерде бейіні құлынын ерчітіп, Қадырқұлдың қашқайғырының үйіріне қошып жіберді. Ел жайлаудың ылдый тарарда уу қорғошун. Айбалтырқандың башына күчү чыгып қалған мезгілде жатақчы Супатайға жайлаудың Қарақолдың Қадырқұлдың қашқайғырының үйірі бүт ууланып, ошончо жылқының ичинен баягы куюшканы жок, Супатай жатақчынын жалгыз биеси өлүп, кулуну жетим калыптыр деген ачуу кабар келди. Бул кабарды Супатай эгин суугарып жүргөн жеринде укту. Алыштын жээгинде тушалуу турган карагер тайын токунуп минип, кетменин такымына кысып, үйүнө капалуу келип түштү. Балам, жакшы мал жанга аралжы болот. Башың аман болсун. Бала бакыр аман болсун.
жерде бе эмес, ага тууган эл журт, аты немен ажырап, мен деле кулак угуп, көз көрбөгөн чоочун эл, чоочун жерге келип жан сактап, минтипсилерди таппадымбы? Бээ баштанса дагы. Андан көрө тайыңды минда түнү менен болсо да жайлоого жетегон. Кулунду алып кел. Жайлоонун чөйү катып калды. Ал жерде сүт эмбегенден кийин жетим кулун жүдөп калат. Бүгүн эртеңден калсаң энесин издеп аяксып жоголот же ит кушка жем болот. Уултай ушундай акылын айтып, Супатайды жайлоого шаша жөнөттү. Кара кол, чоң таш, алыс жайлоо. Карылуу, жүрмөл жакшы аты бар кишиге бул жерден күндүк жол. Ошого карабастан үйүнөн бешимде бастырган Супатай тердиктин энинен чыкпаган муштумдай тайы менен чоң ташка элдин алды жатаар ченде жете келди. Жарыбагыр карагер тай эмне деген бышыктай? Жолду жолдото чоң аттарды артка калтырып, жарышса чыгып, кууса жетип жүрүп олтурду. Өрүдө аркалуу аттан бетер желе басып, түзөнгө келгенде кадимки жорголорчо жүрүп кетет. Жайлоого келаткандар Супатай жатакчынын карагер тайынын бүгүнкү жоругуна таң калышты. Эртең менен сабалуу үйгө чогулган жайлоодогу бекербос элдер Супатайдын карагер тайынан башташып, анын кечээки жол келаткандагы кыял жоруктарын айтып түгөт албай жатышты. Жайлоонун шернесинин эти менен кымызына мас болуп магдыраган көпкө мырзалар Супатайды эрмектешип, «Аа, байкуш жатакчы, жалгыз бейиң уулан өлүп, Кудай сени төбөңдөн төрт колдо уруп салды э. Эми кулунду жетелеп жөнө, кымыздан көп ичпе. Кудай урган кара курсак жатакчы, бул сага жакпайт. Үйүңөн ичиңе үйүр алган жарманды байлана келсең болмок. Аа, кургур, болду чакта. Көп ичсең ыксырап жолдо мас болосуң. Кымызга чактырып уктап калып, бейис аз келгенсип тайын жоготот эмеспи бул шордо. Эй, кой жөнгө кулач, ичип алсын байкуш. Жардынын бир тойгону орто байганы деген. Дагы бир чөйчө куйсунбу? Берчи, көңүлдөнүп турат. Акыбыз көрбөгөн байкушум». Айтор эриккен көпкөндөрдүн бүгүнкү тамашасы Супатай жатакчыны ит талагандай түлкүдөй тытып кое бербей жатышып түшкө жакын араң бошотушту. Кашка кулун канча кылган менен бир уяда жатып, бир эненин эмчегин бирге соргондук кылды. Ал карагер тайга бат эле үйүр алды. Экөө бири биринен ажырашса токтобой кишенешип, кайра жолуга арзамат окуранып жытташып, типтик туруп эки бет боло калышып, анан тизеден ыйык жалдан тиштешип, кубалашып, оюн салып ойноп калышат. Супатай эртең менен карагер тайды топойто токуп, сугатка жөнөгөндө кашка кулун кошо ээрчип жөнөйт. Карагер тай аркандалып калган соң анын жанынан эки чалып, бир чалып, анан көк арпаны аралап барып, кадимки чоң жылкыларча дандын башын сындырып оттоп кирет. Жарыбагыр десе, жетимдин курсагы жети кабат деген чын, жагы тынбайт. Арпа сулуунун камыр сүт болгон дүмбүлүнүн башын тарсылдатып үзүп, барсылдатып чайнап турат. Деги ушул тайдын керейли кечке бир жуушаганын Супатай көрө элек. Таң калат. Тайды тиктеп туруп, ушундайынан энесин жуткан турак апыр деп ойлонуп кетет. Кечинде келери менен энеси Уултайга кашка кулундун жоруктарын Супатайга урайт. Уултай эне баласынын сөзүнө анчалык назар салбай, курсагы жер чийип, карагер тайдын артынан ээрчип келаткан кашка кулунга көз жиберип, ал ошондой тойбогон жылкы болот, канча кылган менен жетим эмеспи деп ары жагында бирдемени билип турса да, Супатайга айткысы келбей, эч нерсе түшүнбөгөн адамдан бетер оюн бош гана таштап коет. Супатай күз башынан жем, чөптү мол камдап алган. Кыштын катаал, жаздын катуу кармаганына карабастан, карагер кунаны менен кашка жабагысын көккө өңдүү жеткирди. Даакысын эрте чүрүшүп, көк тиштей электе мурун жылтырап түлөп, татынакай болуп жылкы сынына чыга түшүштү. Эртелигеч карагер кунанын Супатай өзү минип, кашка тайды болсо суртайга мингизип коет. Балада ооз жарма тай мингенден артык кандай кызык бар? Кашка тайдын жооштугу башкача. Суртай аягынан чуркап өссө да былк этип койбойт. Ал үзөңгүгө буту жетпей, ээрдин кашынан кармап тырышып жатып, эки утун салаңдатып, сүйрөлүп олтуруп, зорго араң жерге түшөт. Ошондо да кулагын жапыруу деген кашка тайда жок. Суртай кашка тайды минген сайын кубанып, тайы желип кетсе кыткылыктап борсулдап күлүп, үстүнөн жерге түшкүсү келбей, ары бери чаап чуу коет.
Далай жерге чейин узап кетип, көптөн анан кайрылып келет. Уултай эне небересинин жоругун көргөндө жүрөгү чыдай албай, "Кокуй, караң күн супатай, чакырып аламды." Эригип турган тай сүйрөп өлтүрөт деп чебелектейт. Анан бат эле тайдын үстүнөн суртайды илип алышат. Суртай көпкө чейин өжөрлөнүп жатып, араңдан зорго жазылат. Тайга үйрөнүп калган суртай күн сайын чоң энесинин мазесин алып, уара кылып кыйнай берчи болду. Бир жагынан өзүнүн дээринде бар жылкы, экинчи жагынан багуусу жарашкан кашкатай жетим тайдай болбой бат чоңойду. Баягы жерчиген курсак тартылып, жазында кунандарды жаңылткан чоң тай болуп чыга келди. Супатай 10 жашка толуп, ат үстүндө машыгып калган уулу суртайга мингизип, кээде кунан чабыштарга кошуп жиберет. Бура тарткан жерден алда кайда келет. Быш жетип чарчап койбойт. Күнүгө 2 чапса 2, 3 чапса 3 чыгат. Кашкатайдын даана күлүк болоруна Супатайдын да көзү жетип калды. Кашкатай кашка унан болду. Жазгы көктөм менен агытмак болгон Супатайдын оюн уултай бузду. Чытырга бышыр, куумамы кылып үйрөт. Жылкынын табын андан артык биле албаган соң, Супатай энесинин оюнан кыңк этип чыга алган жок. Анын үстүнө уултайдын кашка унандан үмүтү чоң да. Муну да Супатай байкай турган. Карагер быштысын быштырып, жайлоого кеткен аттарга кошуп агытып келди да кашка унанды жайкы сугат жумушуна минип калды. Ушундан тартып уултайдын эси дарты кунанда болду. Кунан эт алып семире түшкөнүн билер замат, "Балам, кунаныңдын ичин тарт, суут" деп Супатайга буйрук бере салат. Ар жумада 2 күн таңашып туруу кашка унанга өнөкөт болуп кетти. Кай бир күнү кечинде уултай өзү минип алып түн ортосуна чейин жок болуп кетет. Таңга маал Супатай туруп караса, кунанды жайдактап, булоолонтуп жетелеп жүргөн энесин көрөт. Жарыктык. Кайда барып келди экен? Ушунтип жүрүп, Супатайдын бүткөн бою дүрдей түшүп анан, "Койчу, бизди кантип таштап кетсин?" деп эсин жыйып, жайлана калат. Уултайдын кунанды түнкүсүн, айсыз караңгыда суутуп жүргөнүн кийин өзүнөн угуп, анын санаасы тынды. Көрсө уултай жаш күлүктү түнкүсүн жер таанытып жүргөн тура. Кашка унан таңашкан сайын эки көзү жайнап, сынына чыгып көзгө толо түшөт. Кунанды таңашырган күнү уултайда тыным болбойт. Эл бир уйкуга кеткенче кыбыратып жүрүп, терин кургатып, түнкү сыйдырымга этин муздатып, качан гана керилип чоюлуп, силкинип, оозун ачып эстегенде илките жетелеп келип маамыга асабайлайт. Күз кирип келди. Бул маалда ат чабыштын күчөп турган адаты бар эмеспи? Акчардагы Айчубак айылында биринчи атка 100 козу сайган чоң ат чабыштын боло тургандыгы бат эле угулду. Супатай уултайга кеңеш салды. "Апа, ушул ат чабышка кашка унанды кошуп көрөлүбү?" Уултай эт бетинен кетти. "Ий айланайын. Ошол чабышка кошпой, кунаныңды анан кайсыга кошосуң?" "Жаштык кылабы дейм да." "А, жаман. Жакшы ат болчу кунан, жакшы адам болчу улан жаштык кылбайт. Эртеңден баштап кунаныңдын этин тартып, жемин азайт. Күлүккө ак көңүлдүк кылба. Ат чабыш чукул калып турго. Ага чейин 3 гана суут. Жашына толо элек күлүк көп суутту жебейт. Арпаны 6 кочуштан ашырба. Тазалап, чаңын кетире жууп, сууга салып көптүрүп бер. Чабыла турган аттын таскарына барып арпа көпсө, чуркатмак түгүл ичин жарат. Ушул жылы жазда кандуу бут болуп кеткен карагер бышты жайлоосу келишип, кенен басып, кенен оттоп, жал куйругу төгүлүп, сынына чыгып суналган карагер ат болуп өзгөрүлүптүр. Уултай эртең ат чабыш деген күнү кечинде карагер жоргону өзү токунду. Супатай кашка унанына минди. Алар үйүнөн бастырып, күмүш айдын сайынан өтүп, бечелдин бейитине келгенде күн ээрген кыттай көлкүлдөп, сөөктүн тоосунун ары жагына кылт этти. Баратышта жай, таскак менен барышты. Бечелдин кырындагы кара дөөнүн түбүндө уултай баласы өкө шашпай түшүп, токумдарын оңдошуп, басмайылдарын бек тартышты. Көп турбай кайра атка миништи. Уултай адегенде акырын, жайраак жүргүзүп келип, төмөнкү түздөн баштап кашка унандын оозун бир аз создурду. Анан өзү чапанынын эки этегин тизеге бек кымтынып, карагер жоргонун тизгинин куушура жыя тартып, эки үзөңгүнү тең тээп, Супатайдын соңунан түтүндү созула жөнөдү. Капырай, шумдук.
Kaşka kunango gülük. Karagir bıştığı emne jok. Oy tovo. Karağanday jorgosu menen koştan oğusun barıldatıp taptağı jaş gülükö jetekelet. Oğuzduğun tiştep başın çulgup, bir de jağılıp tonkoçuktap tizginin tarttırbay, joldon çıkıp ketip, kayra jorgosun taap, taşta kak joldu jer soğoloru menen tarsıldata uru olturup, gülüktü alıs uzatpadı. Supatay artına burulup, bir jağınan kışayıp karap, çukul girip gelgen enesin görüp, anın at üstünde bekem olturganın, eki tizginde sol kolgo ten karmap, on kol menen kamçı süyüp, oşonçol katu gele jatsa da ayaldık kılıp, öydü ıldığı kışayıp getip, tizgin jiya koy boğununa tan kalat. Anan enesi jönünde oylanıp, apan baykuştun urgaçı olup kalanın karaç, deyt içinen. Uğultay bir gezde karagerdin oğuzun jeyip, ozup aratkan Supatayga ün çıkardı. Jaylap kalgan Supataydın artınan duuldata jete gelip, at üstünün enkeyip, ıyık jaldın aldına kol salışa, kaşka kunandı moyun terin sıladı. Andan giyin uğulu ekö, jele bastırıp, ten jürü olturuştu. Kunanın da çöp kolongon sasık ter kalbaptır balam. Jaylata suutunu göpçep, açu terlerinden ajıraptır. Bugün göp kıynavay suutalı. Tan atkanca gezekteşip, özü üstte uktavay, kunandı da uktatpay jetelip çıkalı. Gülügat çavular günü ürgülöp ketse eti jaşı tüşöttü. Muunu oşop karuusu ketip, ertesi kara ter basıp çurkabay kalat. Kalıyça kaynenesi menen güyösü gelgençe gök jampadan aloolonto çoŋgalap, çayın kaynatıp, dasturkonun jaynatıp koygon eken. Uultay oturar menen çeçilip söz baştadı. Kuday aman koyup, bala bakıranar menen el içinde esen bolsoŋor. Eşiktegi eki at koroŋurdu koygo, jeleŋerdi uyga. Örüşüngördü jılkıga toltırat. Uultay eki kolun jazıp, bir de sırtın, bir de için güyüp jatkan tezektin tavına kaktap, mancaların biri menen birin ukalap, sözünün ayağını sozdu. Bulattar silerdin taalayıñarga jaraşa tavılgan mal bolup kaldı. Kuday kutkılsın baldar. Ekönü ten bugün toluk sınadım. Oşol tünü surtaydı jatkırıp koyup, alaçığına ottu çoŋ kalap salıp, ulağım bir gelip, biri getip, gezekteşip otko koldorun kaysaşıp, kaşka kunandı ürgülötpöy jetelep jürüp, taŋ da tırıştı. Anan aldına bir boo çöp taştap, oozduğun çıkarıp otko koyuştu. Uultay kunandın janına, eğir tokumdu jazdanıp, janbaştap kırdına getti. Kaşka kunan çarçağanın, çağalıkkanın, kıynalganın bilbey, kurgap kalgan or çöptü kars-kars ettirip, gürsüldötüp girdi januar. Asıy toluk jılkıdan beter, güpüldötü çöp çaynağanına kuanıp, bir çete anın karlıuluğuna içinen ırazı olup tan kalıp jattı Uultay. Ruhazık YouTube kanalı. Ay çuvaktın ayılı. Üyler toğu tayana tigilgen. Ayıldın ıldıyacağındağı kaşatta eldin tilingeni bilinbeydi. Ulam üst üstüne ağılıp gelip jatkan köpçülük. Irçı sırdap, çoğurçusu çoğurdop jüret. Gülügattardın kuyrukçalı şüyülüp, üstündögü baldarı şımdaktay cep cengil giyinip, başların ar türdüğü öngdögü juka joğuluktar menen buğunup, birinin artınan biri çuvap, kaçan aydar eken degensip, ilkitip bastırıp duruşat. Gelgen attarga Supatay göz jügürtü baştadı. Tiyağı at başın arından, biyağı koçkor jumgaldan kulağı uğup, göz görgön ataktu gülüktördön kalıp jarvasa gerek. Supatay balasına gülük attardın jayın düşündürdü. Tigil, kızıl göynök bala minip aratkan gürön at, ataktu degen bay degenden atı. Ömürü çavılgandan beri baygege ilinbey kal elek. Anın tömön jağındagı üç attan giyinki kızıl attı gördün mü? Ay çuvaktın balası sultandın öz atı. Bıltır göldö çavılıp, töbe baştağın toğızga çıktı de uqqam. Alemi tetige, jılağınday soyluğun sarı tor attı araç. Üstündögü balası sarı çıptama giyip durbay. Bul karaştın sarı kızıl degen gülügü. Bul da atık kanat. Bura tartkan jerden çıkıp, jılt ettirbe jüret. Sayapkeri mıktı görünöt, kıl tağında eken. Kuday bilet bugün uşul çıkat. Anın artındağı beline joğulu kurçanıp, bos mata koynuk giyen bala minip durgan karager, Kaşengçinin karageri. Karager at, karlı jılkı. Barganca atayda uçunu uğra kılıp, jolda baspay, ukuruk menen sabatı oltırıp barat.
Кашенчи карагеринде этине келтирген экен. Жер алыс болсо, биринчи байге карагердики. Жумгал менен атбашы, нарындан да күлүктөр келсе керек. Алардын күлүктөрүнүн биринде таанып айтырам. Бул аттардын ичинде не сонундар жүрөт? Балким ошолордукунан го. Супатай тиги күлүктөрдү көргөндөн кийин кунанын кошкусу келбей, ала көңүл болуп калды. Байгеге илинбей калса, уят болуп каламбы деген ойго түштү. Суртай өзүнөн өзү туруп, атасына дем берди. Тоо кел кылалчы ата. Көп болсо калып калар. Чаппаса уйго барганда энеке менен тил угабыз. Суртайдын сөзүнө Супатай демөөр байлап, жетин албай делебеси кызды. Анан бар тоо келге салды да баласынын оюна кошулуп макул болду. Суртай кашка кунандын үстүнө чык чейип олтуруп, тиги чубатуудан өтүп жаткан аттарга кошулду да шуулдаткан бойдон кетти. Ат кетердин алдында атактуу Калмырза ырчы жар чакырды. Курманкул кыякчы ат кеттини кылгыяк менен тартты. Жарчынын ырынан улам аттар кескен таштан бери коё берилерин уккандан кийин Супатай жаш кунан зордугуп женигип калбагай эле деп өз ичинен дагы бир бушайман болду. Ат айдоочу текирең таскак салып аттарды катуу айдады. Улам четке чыккан балдарга сөгүнүп сагынып укургун кезет. Ой жашабагыр, түбүңдү муздатачабам, түз бастыр. Ат айдоочуну орой, ырайымсыз адамдан тандап коет. Анткендинин себеби да бар. Атты көп чапкан кээ бир кексе балдар өлчөгөн жерге жетелектен мурун бура тартып качышат. Мындай балдарга ат айдоочу укурук менен сез көргөзүп, улам шыкап, күш-күштөп айдап олтурат. Аттардын артында камчы үстүнө камчы уруп, кашенчинин карагери баратат. Ат айдоочу аны көргөн сайын улам ызырынып, кыжыры кайнап сөгүнөт. Ушуну күлүктеп чапкан. Укурук менен сооруга бир салып балгасын сөгөт. Териси өгүздүкүндөй калың карагер аны сезип койсо экен. Араң эле чочко текирең желгени бөрт-бөрт. Аттар ак жардан ылдый, күржү булунга жакындаганда алдынан бет маңдай үч атчан жолоочу чыкты. Алардын бирөө чоң жал, чоң куйрук, сүттүү бээдей болгон чоң курсак жалпак карагер ат минген. Тегерегин тегиздеткен бөдөнө куйруктуу сакалчан. Оң көзүнүн алдында бармак басым кызыл калы бар. Кара көрпө тебетейин баса кийген. Пыязы боз чепкенчен толук кара киши ат айдоочуну жандап көп жерге чейин ээрчиди. Кетип бараткан аттардан эки көз өтөт. Карагер аттын үстүндө кош үзөңгүсүн кас тамандап тээп тура калып, ээгин созуп жогору көтөрүлүп, улам бир аттан бир атка көз жүгүртүп, кыдыратып суктанып карайт. Бул киши кыргыздын атактуу ат саяпкери Шерказы болчу. Ал учурда кыргызда Шерказыдан мыкты күлүктү таанып, табын билген адам чанда, бирөө болбосо көп жок. Аттар чубатууга түшкөндө токтоно албай жеңи желеп, этеги элеп болуп, аттардын тияк башына бир, бияк башына бир чаап, жаны жай таппай тынчы кетип, тыбырчылап турма Шерказынын башынан адаты. Качан гана аттардын баарын бир сыйра көргөндөн кийин, башынан жыккан суудай жоошуп, бир орунга токтой калып, анан чөнтөгүнүн жүз арчысын алып, чекесинен мончоктоп аккан терин сүртүп, эс ала түшчү. Ат кошкону да, кошпогону да, тепсетип кетчүдөй үймөлөктөшүп, Шерказыдан эки көзү өтүп, үстөкө бостогу аттарын теминип, «Канаш аке, алтын шилекеңди чачыратчы» дегенде Шерказы баркылдап сүйлөп, аттардын ичине кирип чыккансып, токтолбой шарайтчу. Бүгүн баланчанын аты чыгып келет, андан кийин түкүнчөнүкү, андан кийин бастанчаныкы. Катары менен жети атка чейин айтып коюп, калган аттар байге аты каралдаш, опур-топурга кошулуп, коюучанга аралашып келе берет. Дагы кошумчалайт. Баланчанын аты күлүк экен, ал суутусунан кеткен. Түкүнчөнүн атынын бир тери калган, а бастанчанын атынын эти семиз. Бул эле дейсиңби? Кайсы атты кайсы жерге чейин чыгып келерин, анын артынан кимдин аты жетип басаарын кошо сүйлөчү. Кээ бир ат кошчулар Шерказы тигинтип какшап айтып олтурса да анын тилин албай, эмне Шерказы олуя болуп калыптырбы, кудай билет дешчү. Далайлар анын тилин албай ээлигип, аттарын кошуп жиберип жийниктирип өлтүргөндөр да болгон эмеспи? Ошол Шерказы ушул. Шерказы чүйдөн кубакынын белин ашып нарынга жолоочулап бараткан. Алдынан айдалган күлүк аттар туура чыккан соң өмүрү ат менен көз ачып, ошого шыгын койгон саяпкер аларды таштап бастырып кете албай ээрчиген себеби да ошол эле.
Şerğazı ileng salang tartkan eki joldoşun kamçısının uçu menen imerip bulgalap çakırdı. Çoğun suunu boylop, çiçirkanak japantal aralaş çıkkan tokoydun jeğine tüşe kalıp, ölüng sazga atların çaldırışıp, gök şiverge kırdana geçişti. Şerğazının canındağı eki joldoşu birinden sala biri suroğunu üstemönde tüşüp, attarda baykadınız mı Şakke? Kaysatçıga turgan? Göbat eken go? Elüçe var go? Gesken taş devi? Andan tigi şamşının kaşatı. Attın dalayı joldo jini getemez mi? Maldın uvalından korkpogan elde. Şerğazı attar getken jaktan gözün albay, süylögöndö da oşol jakты карап, берки жолдошторуна жооп берди. Бул аттардын ичинде күлүктөр бар экен. Деги Шаке айтчы, кайсат чыгат? İçinde bir çabdar kaşkak unan baratat. Daana gülük. Gözüm oşoğa tüştü. Sayap geri de mıkta okşoydu. Sağal üstündögü balası kiçirek eken. Jaştık kılıp üzö çaap koyboso oşol kunan çıkat. Koyçu Şake jarıktık. Attan kantip kunan çıksın. Ha valdar. Kunandın kunanı var. Attın atı var. Gülük ayla jok. Biraz kütö turalık. Uşerge gelgende attar birinde kalat. Koyçu Şake, bastıralı. Baratkan jeribiz uzak. Jok, kichine kütölü. Emgiçe kesken taşka jetip kaldı. Şerğazı joldoştorunun şaşkanına bolboy göşüp olturup aldı. Kesken taştan beri Şerğazılar kütüp olturgan jerdin ortosu da özünçö bir at çabım. Alemi marağayda. Şamşının kaşatı. Angıça bolboy tömönkü arsı taraptan asmanga sozulgan çağ çıktı. Oñ kolun çekesine algan boydon Şerğazı ordunan ırgıp durdu. At keladat. Üç yolcu şapaşup atlarına minip, yolun çetine çıkıp çağdağan jakты karap kalıştı. Attar eken, keladat. Atandın görü, ey. Birö alıs çıkıp alıptır. Torat eken. Jok kürön at körünöt. Üç yolcu alın bilbey jeldenip ketişti. Alemi uşu tapta at koşkondorgan tuattı oldu eken. Аңгыча болбой Шерғазылардын алдынан Байгараштын сары торусу биринчи болуп куйругун узун таштап суналып өттү. Артынан уда Байбучактын өзүнүн кызыл аты баратат. Буда күүлү, үчүнчү болуп Дегенбайдын күрөңү. Анын артынан Супатайдын кашка кунаны. Шерғазы кунанды көргөндө токтон албай кыйкырып, куйругулаш кошо чапты. Айланайын балам, кунанын күүлү экен, тизгининди жия тарт, каруусун кетирип аласың, үзө чаппа. Öz oyunda da uşunu oylop kelatkan Surtay Şerğazını jalt karap alıp tizginin murunkudan da jiya tarttı. Şerğazının balağa kıykırgan gana ünü kıldı. Al kaşka kunanga jetip bir kamçı çaap köngülün ala albay kalganga ökündü. Atının tizginin tartıp arttagı attarga aralaşa dauratıp kelatkan eki dostun toktotup joon arıkta bet alıp narındı karay jolga tüştü. Jolda karata Şerğazının joldoştoru şıldıңдаган мүнөздө kakşık sözlerden bilgizbey jıldırı oltırıştı. Şeke? İyi. Çıgat degen kunanın özü menen tört ko? Çıgat. Akır oşol çıgat. Oy jarıktık. Aldın kuyçatka bugün jılkı jetpeyt. Şerğazı alardı kağıp koydu. Baldarsınar. At emes siler. Sayrap turgan menin tilimdi bilbeysiner. Marağayda. Dağı genin at çavum. Kunan çapkan bala bışık eken. Ölçöp aradat. Tizginin erdin kaşına urup alıptır. Şaşpağla, antip mintip, dolondun kapçıgay nördögönçö, tigi at çavuştan taragan eldin aldı bizge jete kelet. Kaysat çıkkanın oşulordon ugabız. Angıça arttan jete kelgen at çavuştan taragandar kaşka kunandın çıkkanın aytıştı. Kaşka kunan ay çuvaktagı çavuştan çıkkandan giyin çoğungülüktördün katarına koşulup, el toptoşkon jerde sözge alınıp, Ооздон озго таралып, жылдызы көтөрүлдү. Кашка кунандын ай чубактагы чабыштан чыгышынын бир жагынан зыяны да болду. Супатай жана анын үй бүлөсүнүн тынчы кетти. Кунанды сатсын деп күнүгө бир мыкты жигиттерин жиберчи болду. Акыр бербесе тартып да кете турган. Санда жок кишинин ат чапканы да курусун. Андай неме байгесине да ээ боло албайт тура. Баягы ай чубактагы 100 козудан Супатайга 5 гана тийип Kalganın o şerdegi jurt başkaruvçular soğukatka dep talap ketişken. Bir günü Uultay erteñ menen erte turup, Suranchınıkına basıp bardı. Suranchı bayzaktarga jakın, tükö menen bolso negizi tübü koşulgan tuğgan. Birok tükönün ataları jön çıkıp, ayağı kulgaylanıp ketken.
Суранчынын аталарынын тукумунан мыкты үзүлбөй келатат. Акыры мыктысы Суранчы. Суранчы бирде болуш, бирде бий. Ат жалын тартып мингени мансап колунан кетелек. Сүйлөсө таңдайынан чаң чыккан чечен. Тиягы Сарыөзөнчүй, биягы Көл айланасы. Ат башы нарындан бери кадыры жетип, сөөк тамыр күтүп, даңкы алыска учкан адам. Уултай эшикти ачып кирип барганда Суранчы төшөктөн жаңы туруп, кийимин кийинип жаткан экен. Кичи аялы жүк жийип, үйдүн ичин иреттеп жүрөт. Коломтодо каланган тезек карабашыл болуп күйүп, кумгандагы суу ызылдап үн чыгарып турат. Канча кылган менен кул да болсо тууганчылыгы бар агасынын аялы эмеспи? Уултай кирип барганда Суранчы нары митайымчылыгы бар, нары эл аралап жүргөн адамгерчилиги бар түгөнгүрүн, келиңиз Уултай жеңе, бияка чыгыңыз деп төр жакты көрсөтө берди. Уултай төргө чыккандан кетеби? Жылып барып ашкана чийдин аяк жагына жүйрүтө басып олтурду. Суранчы маасысын тартып кийип жатып, токтон албай сөз баштады. Уултай жеңе, келчи меселеңиз. Үйдөн эрте баскан экенсиз. Уултай оюнда болгон иште ачык сүйлөгүсү келди. Келче меселем, келдим кайным. Өмүрүндө жеңе дебеген Суранчы, жеңе дегенде Уултай кайным деди. Сөзүңүз болсо айта бериңиз. Суранчы Уултайдын эмне айтарын да билип турат. Жакшы киши эле болсо жакшы боло бербейт. Уултай сөзүнүн башын мактоо менен баштамак болду. Анткени тигилердин тукумуна мактоо жагат. Бир уруудан бирөө чыгат. Баардык адамга жакшы жетеби? Супатай деле сенин жат жалаң эмес, распы? Суранчы башын ийкеди. Түүңөр бирге аталаш туугансыңар. Илгертен бери эскиден калган сөз бар. Жакшы элчил болот, эл коргойт. Жаман үй күчүк болот, гүл коргойт. Супатайдын аталары жөн чыгып калыптыр. Арманын Кудай кайтсын. Өз атасы түкө өмүр өткөнчө байзагагаңдын малын багып, ийни бүтүн кийим кийбей, карды толо аш ичпей жүрүп, бул жалган дүйнөдөн көз өтүп кете берди бечара. Уултай жашы кансып кетти. Анан үнүн каргылданта чыгарып, кайным, атасы түкө кул болсо, уулу Супатайдын жакшы чыгар, чамасы барбы? Анын жорго минип, гүлүк ат чаба албасына кимдин болсо да көзү жетип турбайбы? Ошондой болгондон кийин деп алоолонуп күйүп жаткан отту тиктеп козголуп Уултай сөзүнүн аягын улады. Мындан ары жанагы биздеги эки атка өзүң ээ болуп, өзүң баш көз болуп көздөп ал. Биз жөн гана багып берүүчү малайың бололу. Эки жактан суроочу көбөйүп кетти. Ал аттар сеники болуп калса, биздин да кулак жаныбыз тынчый калчудай. Кезегинде кимисин минем десең ошонусун минип тур. Суранчы митаам. Бүркүтү бөөр алгандай түгү жамырылып, жадырап жайнап, эрди башы кыбырап, өз оюнда тартып алсамбы деп жүргөн аттар өзүнөн өзү келип колуна нак тигенге кубанычы коюна батпай, бүткөн бою чымырап, ич ысып кетти. Жакшы болот жеңе, жакшы болот. Супатайым менин бир тууганым. Түкү абамдын баласы. Жат жалаа жок, тууганбыз. Супатайдыкы меники, меники Супатайдыкы. Дегиле эле кой. Жалпактайт кайран эр. Мындан мурда кайта жүр деле. Баштатан эмне үчүн ыбаа карабайт Уултайларга? Уултайдын санаасын тындырып, ак пейилин айтып ишендирип жолго салды. Ошондон кийин кашка кунанга көз арткан адамдардын аягы тыйылып, тумшука чапкандай кайтып жатышты. Ай чубакта кашка кунан жүз козуга чыкканда, бул менин атым. Байгесинде эч ким эрдин акыңар жок деп жүз козуну өз алаканына салып, ар кайсы мыктыларга бадырактай чуурутуп, өңүн өңдөп, түзүн түздөп, калганын өзү алып, үйлөп ийсе учкандай беш кебээсин мынаусага жетет. Көрүп турбайсыңбы? Тетиги эл башкарып, журт үстүндө жүргөндөрдүн да көз акысы бар деп Супатайга ээ кылбай, гүрсүлдөп таратып жиберген көзөлдүн бири ушул Суранчы болчу. Кашка кунан кандай гана болбосун меники болот. Мен барда алар эч кимге бере албайт. Берген жеринен да алдырып алам. Супатай аттан айлансын деп өз ичинен ойлонуп жүргөн Суранчы. Карагер быштынын катуу жорго болуп баратканын билген эмес. Бүгүн Уултайдан эки ат эки өтөң сеники болсун дегенди уккандан кийин, тартып алгандан бул иш оңой болгонун билип, эгиз эркек балалуу болгондой сүйүндү. Уултай Суранчыныкына эмнеге барды дейсиң? Ал деле Суранчынын оюн билчү. Анын көзүнүн тетири кыйырын байкап жүргөн ичинде.
Айрыкча ай чубактагы чабышта Кашкагунан 100 козуга чыкканда байгесин суранчы бырыксытканын, бул ат меники деп көпчүлүктү кыйкырып, атка суранчынын ээ боло калганын Уултай байкуш эчак эле билип, эчак эле уккан. Укмак түгүл бармагын тиштеп ичинен сызган. Баласы Супатайдын бул шум заманда гүлүгат, чыгаан жорго эмес, өз башына өзү ээ болбосунда Уултайдын көз жетип турат. Супатайдын акылы, адамгерчилиги, чечендиги, кебете кешпири, сын сыпаты, өңү түсү суранчыдан өйдө десе өйдө, акыры ылды эмес. Жалгыз гана айыбы кулдугу. Жаркырай жаз келди. Мындай жаз Кочкордо чанда бир жылдарда болот. Жумгал менен чүйдө чын куранда кош чыгып, бугуда мал көккө карк болуп калган кезде Кочкор заарын бетине алып, булуттар кубаңдап, тоо-тоонун башы менен туз сураган төөлөрчө топтошуп, локулдап желип, 2-3 күн мурун күн жылт эткенде жаздын чакырып аккан сары сууларды чор кайната тоңдуруп, тор этинен ажыраган арык торуктарды ого бетер тоголотуп кетчеле. Быйыл жаз эрте да башталды, жылуу да болду. Күн чыгары менен илеви мемиреп, үп этип жел сокпой, майдабалдар алыштагы сууда жылаңаштанып киринишип, капталдары чамбылала баткак болуп, өзлөрүн өзү май куйрукка алакандарын шапалак кылып, чак эттире басып алып, кулунтайларды туурап, баштарын чулгуп, татырактап жүрүшөт. Күн жааган сайын жамгырлап, арты жылуу ачылып, жөө тумандап жер борголданып, бууланып тердеп, кадимкидей көктөй баштады. А дегенде шыбак жарылып, чий дүңгүлөдү. Анан биринин артынан бири жабалактап көк чыгып олтуруп, бир жумага жетпей, ойтоо дебей, жашыл бачайыдан көйнөк кийгендей кулпунду. Жутамчылыкта козусунан качып тыбырчылаган койлор азыр өзлөрү издеп мекиренип, чуркап жүрөт. Жаткан жаткан, турган турган жеринде дегендей, жан жаныбарлардын баары жаз жыргалына бууланып, рахаттана түшүп, жаркырап жайнап маашырланып калышты. Чыңгуранда Кочкордо буурусун чыкты. Байлар бугу жаңыраары менен жазгы көкнөмдү төтөлөп көчө башташты. Жакада баягы Супатай баш болгон 10 чакты түтүн жатакчылар калышты. Кашкагунан ай чубакта чыккандан бери Супатайдын зоолосу көтөрүлүп, өйдөкүлөр теңине албаса да жатакчылар кадырлап, алар Супатайды караан тутушат. Уултай эне бир күнү Супатайга кайрылып мындай деди. Кашкагунан 3 маалына жетти. Бышты болду. Мындан ары мунун кунан, бышты аты өчөт. Ат деген атка конот. Эми муну былтыркы карагер жоргодой бычтырып, кара колго кое бер. Сөөк саагы түзөлүп, мындан да жакшы оңолуп келет. Карагер жоргону жайкы жумушуңа минип кал. Жайлата биз аны менен алек бололу. Супатай ат жагынан Уултайдан кеп талашалчу эмес. Энесинин айтканын айткандай, дегенин дегендей орундатчу. Эне баладан бул экөөндөй бөтөнчө ынтымактуу жок эле. Кашкабышты жөнүндө энесинин акылын лам дебестен кабыл алды да иштин баарын Уултайдын оюндагыдай аткарды. Кашкабышты жайлоого кетти. Уултай жаш кезинен тартып эки ооз сөзүнүн бирөө жорго менен күлүк жөнүндө болоор эле. Илгери келин кезинде жаман каралы чыгында оттон чоң калап алып, коломтого бутун салып олтурган Супатайга дул-дул, тулпар, аргымак, туурчак, гүлүк, жорго жөнүндөгү жомоктордон көп айтып берчү. Супатай ошондой эле гүлүккө шыктуу болчу. Энесинин жомогун жантыгынан жата калып ынтаа коюп укчу. Түкө болсо өмүрү жылкы үстүнө чыкпай, жайдагы өгүздүн жонунда жайлап кыштап жүргөн байкуш жомоктун баш жагын угуп келип, кирээли кечке кой артынан чой-чойлоп чарчаган эме бат эле үргүлөп уйкуга кетчү. Уултайдын жомогун кээ бир күндөрдө байзактын көпкөн келин кыздары да келип угушчу. Биздин жер бөксө-бөксө адырлуу чабыр келип, жайкысын таш күйгүзгөн чөл, күзгүсүн керимсел жел жүрүп, мунарыктап куму көчүп турган жер эле. Атам анчалык ашынган бай эмес, алынча оокаты бар, анан ченемсиз саяпкер болчу. Атамды эл кадырлашчу. Айыл мыктылары гүлүк болчу аттарын жашынан сынатып, анын табын сурап, атамды колмо колдоп турушчу.
Көбүнчө атам тулпар чапчу. Тулпар деп күнү түнү чапса да чаалыкпаган. Айлап жол жүрсө азбаган. Ач тогуна кайылмалды айтат. Балдары токтобой жүрүп, мени улгайганда көрүп, эми ушул кызым аман болсо болду. Уулум жок болсо да уул катары көрөйүн деп атымды өзү Уултай коюптур. Мен эс тартып чоңоюп, 6-7 жашка барган кезде энем эгиз эркек бала төрөп берди. Эгиздин атын Уйкаш коёт тура. Мурун жерге түшкөнүн Супатай, кийинкисин Суртай койду. Мен чоңоюп бой тартып, 14-15 келгенче атам эркек кийимин кийгизип, кыз деген сөз оозунан чыгып кеткендер менен урушуп жүрдү. Атам кайда барса мени ээрчитип жанынан чыгарчу эмес. Жорго мингизчү. Күлүк болоорун атаман үйрөндүм. Атам бир жылы кумдан энеси тууп таштап кеткен, балким үйрү бир нерседен чоочулап үркүп кетсе керек. Жетим көк кулун таап келди. Бейге жагызып, кээде өлүү сүт берип жүрүп багып чоңойттук. Баладан бетер атамды, көбүнчө мени кайда барсам да ээрчип алчу. Талаадан таап алдык деп эч кимге айтпагыла. Кудай аман койсо бул көк кулун көк тулпар болот деп жүрдү атам. Кулунунан тарта колдон тамак жеп үйрөнгөн эме кийин чоңойгондо кайсы жерден бошонсо ошо замат сызган бойдон үйгө келип бир тийчү болду. Анын бир кыялы бизге жакчу. Тулпар жашка толуп, тулпар болуп калган кезде бир жылы күзгө жуук Казактын түндүк чети экенин Кудай ай. Кай жеринен экенин оолакы толук биле албайм. Баш байгесине 1000 жылкы сайган атактуу бектин ашы берилери жөнүндө кабар келип калды. Атамдын күн түнү тынчы кетип, уйкудан безип, көк тулпарды ошол ашка даярдай баштады. Кош тизгин катып, суутуп, бир тизгинин үзөңгүнүн алдынан алып келип, басмайылга бекитип, жумасына 3-4 жолу таң ашырып, өзү отко коюп, өзү терин кырып, өзүнөн өзү тулпар менен уараланып жүрдү. Кай бир учурларда атамдын 2-3 күндүк жолго чыгып кетип, ат үстүнөн тамактанып, тулпарга тал чөп үздүрбөй, тамчы суу таттырбай, чаалыктырып келип жатып калган күндөрүн көрчүмө. Көрсө, агиши тулпарды чыдамдуулугун сынап жүргөн тура. Тулпарымды Уултайыма чаптырам. Муну башка бала чаба албайт. Деп энеме атамдын айтып жатканын угуп, чапсам экен деп дегдеп калдым. Эртең жөнөйбүз деген күнү кечинде мага мингизип, айылдан төмөн обочодо камыштуу баш атпар болчу. Ошого сугарып кел деп жиберди. Супатай, Суртай бөбөктөрүм чоңоюп, 3-4 чыгып калган. Жакелеп жүгүрүшүп, артыман ээрчип чуркашканда энем чакырып аларды алаксытып калды. Эки баласын эки колуна жетелеп баратып, эмнегедир энем мени кылчайып карап, көпкө чейин тиктеди. Ал менин тулпардын үстүндө олтурганымды көрүп, эркек болуп эмне калбады экен байкушум деп ойлодуго. Мен аны энем айтпаса да көз кырынан билдим. Ошентпедиби? Айланайын энекем. Менин кыз болуп калганыма өкүнбөдүбү? Байкуш энем. Баш атка барып, тулпардан түшүп, ооздугун бошотуп, чылбырынын учун кармап, оюма эч капар албай сугарып жатканымда, артыман камыш шуудурай түшүп, бир балбан кол келип, туурасыга кучактап, оозумду тумчуктара басты. Тулпардын үстүнө чыга албай калып, колго түшкөнүмө көзүм жеткен соң чылбырды кое бердим. Тулпар ойноп кетти. Аңгыча болбой биздин айыл тараптан жоо тийди деген чуу чыгып калды. Мен жоонун колуна түшкөнүмдү ошондо билдим. Колу утум байланып, эки көзүм таңылып, көп күн, көп түн жол жүргөндөн кийин мени чечип коюшту. Кайсы жол менен кайдан келгенимди билген жокмун. Андан кийин да далай күн, далай түн жол басып ушул Кочкорго келдик. Нечен бел ачтык, эсепсиз суу кечтик. Алда Супатай, Суртай боорумай, алда айланайын апамай. Мени эмне ошондо телмире карады экен? Мени эмне ошондо көпкө чейин тиктеди экен? Көрсө, акыркы жолу коштошкон тура. Сени мындан кийин көрбөйм. Сен да мени көрбөйсүң деп тиктеген тура. Уултай көпкө чейин тынчтана түшүп, анан ошондогу энемдин эки баласын колуна жетелеп бараткан элеси күнү бүгүнкүдөй көзүмө карааны көрүнүп турат. Деп сөзүн бүтүрчү. Уултай ушул өзү жөнүндөгү жомогунун аягына чыкканда көзүнүн жашын көл кылып, колу башы, бүткөн бою калтырап, Супатай Суртай боорун айтып, атасын, энесин козгоп, боздоп-боздоп, буркурап-буркурап кетчү. Анда Супатай бала эмеспи? Энесин көрүп кошо ыйлачу. Кийин Супатай калыйчага үйлөнүп, Суртай төрөлүп чоңоюп,
тестер болып калганда да ушул жомогун Уултай небересине айтып берип жүрдү. Анда келини Калыйча алда башынан жетимдикти өткөргөн муңдуу, шордуу да кошо ыйлачу болду. Байзактын көпкөн келин кыздары Уултайдын жомогунан кийин үйлөрүнө тарап бараткан жолдо шаракташып, бөйрөктөрүн эки колдоп таянышып, жинтийгенсип, эки алакандарын чапкылашып күлүшүп: «Аа, байкуш Уултай күң, тулпар чапчу тура, мактанат. Андай эле тектүү жердин кызы болсо, ошончо жылдан ушунча жылга чейин ыңжыңы жок таштап койбой, атайлап бирөө издеп келбейт беле? Болбосо ошо жоо тийген күнү артынан баатырлары кууп жетип, ажыратып калбайбы? Эл башкарган көсөмү жок, жоо бетине чыкчу берени жок, чөл кыдырып, эчки, төө саап, каңгып көчүп жүргөн томаяк казактардан да курмактанганын кара байкуштун. Антпегенде кантет байкуш күң?» Хахалап үрккөн субай жылкылардай шатырашып шылдыңдап кетишчү. Ата энем болсо өлгөндүр. Ошол эки эгиз бир тууганымдын атын эстеп жүрөйүн деп, балдарымдын атын Супатай, Суртай койбодумбу? Ошол эки бир тууганымдын эсендик кабарын угуп өлөр күнүм бар бекен деп Уултай ар качандан бир качан ботосунан ажыраган ингендей боздогондо адам жанында туралчы эмес. Анын экинчи арманы көк тулпарды миң жылкы сайылган ашта бир чаппай калганы болду. Карагер жоргого Уултай кылдат мамиле кылчу болду. Бир күнү баласына: «Балам, сен мунун көзүнө караба. Бул гүлүк ат эмес. Бир кыйналса эртеси курчу түгөнүп чуркабай калган. Бул гүлүк ат эмес, бир кыйналса эртеси курчу түгөнүп чуркабай калгандай. Эркенин жашы жоргонун тери кургабайт деген. Жоргонун иши жорго. Жүргөндө көзүн карап аяба, катуу жүр. Кунан тайында бөжүп жоргологон жылкы чыгаан жорго болбойт. Ал кургана шымжыртар болот. Жорго болчу мал быштысынан тартып арбытат. Ага чейин улам жаңылып, даана таба албай ооздугун тиштеп, тоңкочуктап ала барман салып жүрө берет. Жоргону үйрөткөндө жазгысын айдоого салдырып үйрөтүш керек. Колтугу керилет. Жаңылууну унутат. Өмбүл дөмбүл аң дөңгө салдырган түзүк болот. Буту колу жер таанып, батмашыгат. Эки күндүн биринде кыйнап келип суутуп, таң ашырып турган жакшы. Жөн гана жүрүштүү ат катарында минип жүрө берсе, жорго болбой, жоон жолпу ат болуп калат». Мындай акылын Уултай Супатайга нечен-нечен айтчу. Уултай карагер жоргону өз ою менен таптатып, өз ою менен сууттуруп жүрдү. Улам барган сайын мүчөсү чыгып, сыртына тартып, чыңалып, чатырап жоонойо баштады. Соорулары казанбактай көмкөрүлүп, жал куйругу төгүлдү. Буту колу түзөлдү. Кийин күзгө маал жоргосуна аттын аты жетпесе, жөнөкөй чоорулар артынан самсып, алда кайда калчу болду. Ошонусуна жараша жеткен айманга канча чөп салсаң да тал калтырбайт. Акырына куурай таштасаң да аймайт. Мейлиң чий жулуп келип салып кой, түйнөн бери жейт. Арпадан бир чоң чака илсең чай кайнамда эчтике жок. Кайра таң ашкан жылкыча окуранып ээсин карайт. Таң каласың, жылкынын меши. Мунун сыры белгилүү болуп калды. Бул өтө карылуу, ченеми жок малдын алпы. Рухазык ютуб каналы. Өтөнбай болуш Суранчы менен ак ийненин баласы. Жети атасынан бери элге үстөмдүк кылган Манаптын тукумунан. Болуш болгусу келсе болуш болот, бий болгусу келсе бий болот. Ал өмүрүндө мал күтпөгөн адам. Аны үрүп чыгаар ити жок томаяктын бири экен деп ойлоого болбойт. Кар жаабаган кара кочкор өрөөнүндөгү бай жардынын малы бүт бойдон Өтөнбайдыкы. Малга ээмин деп багып жүргөндөрдүн курулай убарасы. Алар малга ээ эмес, малдын ээси Өтөнбай. Жайкы, кышкы согуму өзүнөн өзү келип, эшигинин алдында даяр болуп турат. Эл жайлоого чыкканда Өтөнбай кошо чыгат. Кочкор ичиндеги кайсы гана жайлоо болбосун, ошонун бирине Өтөнбай барып конду дегенче, ал жердеги элдин тынчы кетти дей бер. Аны кой дээр кожо, ай дээр алла жок. Жайлоого Өтөнбай жалгыз өзү көчүп барса эмне? Анын кызматын кылып, жайды жайлата малын союшуп, конок келгенде күн түн дебей каралашып, аларды аттантып, тондонтуп, узатып туруш үчүн да киши керек ко.
Ошондой ишине жарайбыз деп кошо ээрчи көчүп жүргөн кошуна колоңдору өзүнчө бир айыл журт. Мына, алардын да ичкен жегени, сойгон согуму ошол Өтөнбай барган жайлоодогу элдин жонунан болот. Өтөнбайдын чамгарагы көтөрүлүп, үйү журтуна тигилери менен алды тай, аркасы кой козу болуп, биринен сала бири, бир чети кошаматка, экинчи чети коркконунан өрлүк деп алпарып бере берет. Келген малдар күнүгө союлуп турат. Анан өрлүктүн малы түгөнүп, конок аяк көп келип карбаластап, шашылып калганда Өтөнбай болуш туш-тушка киши чаптырат. Тай союлчу коноктор келсе тайга, кой союлчу коноктор келсе койго чабат жигиттери. Бир бечеранын жалгыз баласына энчиленген жорго тайы болсо да алдырып келип сойдуруп таштайт. Өтөнбайга кыңк эткен жан болбойт. Ачуусуна тийгенин өлтүртүп коет. Тамаша кылгысы келсе урдуртуп коет. Өтөнбай болуш бээ байлап саан саабайт. Анын жүз баштуу ак ордодой үйүнүн бир капшытында кереге башы кур эмес. Кып-кызыл ышталган, он чакты эркеш чаначкымыз чымчып буулуп, ичке бучкактары дердейип, түпкү жазы булуңу ылдый карай салаңдап, жерге тиер тийбес болуп, илинүү турганы турган. Болушту куна кымызды кыйгыл алып келгендерде жан жок. Чаначын тилдирип, кымызын төктүрүп, өзүн токмоктотуп кое берет. Экиден төрт жигит тиги тизилип турган чанаштардан улам бирин чечип алып, бирөө түпкү бурчунан, бирөө оозун толгой кармап, бирин көздөй бири лүк-лүк эттире уруп, кара терге түшкөнчө кымызды чайкашат. Антпесе аларда да жан жок. Кымыз бал татыбаса кордук көрүп калышат. Мына ушундай дөөлөтүнө мас болдубу, же Кудай Теңирин тааныбай көөп кеткендиктенби, же жаш кезинен тартып болушпуй болуп, ата бабасынын сыймыгы учурдубу, айтор эмнеден себеп болгону белгисиз, Өтөнбай болуш апийим ичкенди нас кылып, анын бүткөн бойду ээрите, көшүлтүп термелткен рахатына маашырланды да жан дили менен ошого берилип кетти. Болуштукту да таштады, бийликти да таштады. Жалаң гана апийимди кууп ичип, ошонун артынан түштү да калды. Апийими жок ал бир күнгө да чыдай албай турган болду. Ошол жылы Өтөнбай болуштун айылы Сарала Жаз жайлоосундагы Айтаке Чуңкур деген конушта олтурушкан. Өтөнбайдын аялдарынын сарамжалы жоктугунан эстерине жара чыгып, болуштун апийиминин түгөнүп калганын билишпейт. Бир күнү эртең мененки чайда Өтөнбай апийим бергиле деп аялдарына ишарат кылса, апийим жок. Жокту күн мурун эскертпегендиги үчүн аялдарынын жаны чыгып кетет. Эртең кечтен калса Өтөнбай өлдү дей бер. Аны аялдар эмес, тегерегиндеги коңшу колоңу, жигит жалаңы, ага тууган ак иниси бүт билет. Анан айлалары кетет. Эмне кыларын билишпей далдайып туруп калышат. Токмокто Өтөнбай болуштун Ажы Имам деген өзбек досу бар. Апиимди жайгышы жетерлик кылып, ар жыл сайын ошол Ажы Имам досу даярдап берчү. Кокус түгөнүп баратса, жугун үзбөй күн мурун ошондон алдырып турчу. Мына, эртең токмокко киши чаптырыш керек болуп калды. Өтө шашылыш. Буга бир күндүн ичинде кандай ат, кандай киши чарчабай, чаалыкпай жетип барып келе алат? Токмоктон жакын бул Кочкор аймагынан апийим табылчу бир да жер жок. Токмок менен Сарала Жаздын аралыгы нечен катмар тоолор. Ортосун Шамшынын бели туура тартып, комдонгон атандай бөгөп жатат. Буга канаты бар жылкы болуп учуп жетип барып келбесе, башка мал барып келе алчудан эмес. Аркы бети да, берки бети да деген аттарга эки күндүк кере жол. Анан дагы түз болсо эмне? Барчу жолдун ойгыры, кокту колоту, тоо торпосу көп. Агыны катуу суу бар. Капталдары кыямат, кайым бийик жар. Пай-пай-пай-пай, муну ойлогон адамдын азат бою тик турат. Өтөнбай иниси суранчыны чакыртты. Абалды уккандан кийин иштин чатак экенин түшүнгөн суранчы тизгин учу менен чаптырып Супатайдын карагер жоргосун алдыртып келди. Жоргонун артынан каш катты минип Уултай да кошо келди. Болуштун ак иниси чогулуп акыл токтотушту. Токмоко күнүн жетип барып келгенге карагер жоргодон башка жарачу жылкы жок. Бир жараса ушул гана жарайт. Муну минип ким барат? Кеп ошондо калды. Кокон Өтөнбай болуштун өзүнө жаккан бирден бир жигити. Бөрк ал десе баш кескендерден. Өтөнбай дегенде өлөр тирилерине карабайт. Бирөөнү тап берип кой десе төбөсүн жара чаап жибергендердин бири. Ал барган жерде жумуш чийки бүтпөйт.
Алып кел дегенин алып, жулуп кел дегенин жулуп келет. Өлтүрүп кел дегенин өлтүрүп келет да, уруп кел дегенин уруп келет. Ошондойунан Өтөнбайга жагып жүрбөйбү кокон. Токмокко ким барат дегенде эле, ага менден башкаңар жарабайсыңар деп элдин арасынан атырылып чыкты кокон. Кокондун барышын эл туура тапты. Кокон ошол күнү кечинде карагер жоргону суутуп, таңгамал жөнөмөк болду. Уултай ичинде башка бирөө минсе болот эле деп кыйылып турат. Айлаганча ат кайып болуп калыптыр бул уултай. Ал карагер жоргонун бир күнкү терин аяган жок. Жалгыз гана корккону тиги Өтөнбайдын арткан тамагына семирип, кой дээри, ай дээри жок көп көлөң тартып кутуруп турган арам өйдө ылдый ылгабай курш жылкыны бардыктыра жүрүп, жийниктирип өлтүрбөгөй эле деп ошондон коопсуп, ошондон шексинип жатат. Кокон, деди уултай. Болуштан аттын күчүн эмес, башын аябайбыз. Ошентсе да ат кадырын билбеген минип өлтүрөт. Адам кадырын билбеген уруп өлтүрөт кылбай этият бол. Ары баратканда да, бери келатканда да белдин ар жак бер жакка бийик капталдарынан жай чыгып, жай түш. Андан аркысын өзүң бил. Жалгыз гана айтарым, токмокко жакындаганда көк бедеге чай кайнам чалдыр. Токмокко жеткенде чүйдүн суусунун ирим жерине жетелеп барып көлбүтүп ал. Анан суу жээгиндеги жумшак кумга оонат. Ажы имам бир боо көк беде же 5-6 кочуш жемин аябыз. Ошону чайнаткандан кийин кайра тартасың. Өмүрү сиз бизди билбей, Өтөнбайдын айдыңы менен башка жат адамдан кагуу жебер, кагуу жебей, оройлугу ашынган кокон уултайды кабагын салып, тешетиктеп туруп, ага тумшугу менен корс этип бир тийди. Эй шерменде, сенин оюң менен болсом, күнүм барып күнүн келе аламбы? Мага жоргоңдун өлүү тирүүсүнүн кереги эмне? Жорго эмес, өзүм өлсөм да, өтөкемин дарысын бир күндөн калбай тез алып келишим керек. Таң ата сарала саздагы айтаке чуңкурдан сыздырып, карагер жорго менен токмокту көздөй кокон жол тартты. Шамшынын белинен кочкор жаккы багытындагы торпусуна чейинки катар-катар мойнок жолдор, кокту колот, жывыт жылга сала-сала белестер, биринен сала бири артта кала берди. Таңга маал чабытка чыккан таптагы кара барчындай кайкып, катмар-катмарлардан ашып, үстүндөгү локуйган коконду оорсунбай, сом туяктарын таштан ташка уруп карагер жорго баратат. Күндүн эртең мененки биринчи нурлары бийик тоолордун уштуу кыл чокуларын аймалаганда карагыянын кырына чыкты кокон. Көзгө алыстан жакын көрүнгөн менен шамшынын бели дагы бир ат чабым. Өр. Мына бул карагыя дегендин жалгыз аяк кыясынан жайчылыкта ары өткөн бери өткөн жолоочулар түшүп алышып, атын жөө жетелеп басып, баа бединин айтып жатып, агудайлап атып араң түшөт. Ошол кыядан кетип баратып, эңкейип ылдый жагыңды карасаң, бийиктигинен башың айланып, бүткөн боюң калтырап титиреп, жүрөгүң опкоол жейт. Араң ойго түшчү дейсиң. Өтө бийик. Тиги өлөрман жан кечти кокон, алдындагы атка ишендиби же өлүм ага жөнөкөй гана уктап тура калгандай тамашабы? Ошол бийик капталдагы кылыштын кырындай, жүлүндөй созулган тасма жолдон жоргонун оосун жайган бойдон өтсө болобу? Кутурган кокон. Торпулардагы ар кандай чубалган ийри буйру кыялардын бирине да токтобостон, жоргонун кош таноолорун барпыратып, өрдө желе басыгына салып жүрүп олтуруп белге чыкты. Жоргодон көл шал төгүлүп тергеткени менен каруусунан тайган жок. Сага жандын кереги жок болсо мага да кереги жок дегенсип, туу белге чыкканда тура калып, бир аз эс алып алуунун ордуна кайра күчөп, оозун тарттырбай, ооздугун качырата тиштеген бойдон ылдый карай соёлонуп, кумду эшилте-эшилте басып, коконду коктулдый алып жүрүп кетти карагер жорго. Өйдө да чарчабаган ат ылдый да чарчайбы? Баягы каадасындай таштуу секиртме жолдордон арыштап, түйүлүп аттап өтүп, түз жерге түшө калса оозун жыйып жөнөдү. Жоо базарды көчкө алган, Кожоянды көчкө алган, Кара сайды көчкө алган деген белгилүү дөмбүл-дөмбүл капчыгай кокту колотторго жорго күчөп жүргөн сайын аңтарган барактай артта калып жатты. Күндүн жарыгы тоо капортолоп түшүп келгенче башкы карагай, ой карагайларды аралап, ашпозчу Мырзабайдын устундук жыгачтан каршы терши аштап жасаган үйүнө жете келди. Эрте турган Мырзабай ашпозчу жоргонун оозун керип,
Саламга келбей жанынан шуулдап өтүп бараткан Коконду көрүп, эр өлтүрүп келаткан каңкор, же болбосо жоргону минип качкан ууру деп ойлоду. Кыйкырып токтоткусу келди. Бирок Мырзабай ага чыдап бара албады. Тигинин түрү суук, баш алгандан кайра тартчудай эмес. Илеби кынынан суурулган муздак кылыштай курч. Өз жанынан коркуп, чоочуй түштү Мырзабай. Антип минтип чоң шашке болгончо шак этип, шамшынын капчыгайынын аркы оозуна чыгып, токмоктун дүмүрөйүп караарган топ багынын караанын алыстан көрдү Кокон. Түзгө түшкөндө жорго ого бетер күчөп, эништеген сайын катуулагандан катуулады. Арткы эки уту жазы боорго чак-чак тийип, алдыңкы эки такыр колтукту туяктын уштары жетер жетпес болуп илеп тартып ирмеп келатат. Жолдон жолуккан кишилердин бирөөнө да салам бербейт. Бирөөнө да баш ийкеп койбойт. Зуулдаткан бойдон жүрүп кетет. Кокондун түрүн көрүп, алар да даап учураша алышпады. Кокус алдынан туура тарткан жан болсо, өлгөн тирилгенине карабай койдуруп кетүүдөн кайра тартпай турган Кокон. Ой оңбогон Кокон, ой. Баягы уултайдын сөзүн эстедиби, же өз акылына келе калдыбы, урдуруп кетип баратса жолдун оң капталындагы тармалданып коюу чыккан ыргалаң быжыгыр көрпөдөй көк беде көзүнө чалга түштү. Ошону көздөй жоргонун ийиктей имерилген элек оозун шак бурду. Түшө калып жүгөндүн сагагын бошотуп, ооздугун шапа-шупа чыгарып жиберди да тизгинин жаагына түрө салды. Анан чылбырды учунан кармап туруп, бедени топ-тобу менен киши тутамдап жулгандай жулуп, шарт-шарт чалып гүрсүлдөтө чайнаганына кызыгып таңыркап карап турду. Жаак эттин булчуңдары муштумдай-муштумдай болуп түйүлө-түйүлө түшөт жаныбардын. Муздак көрпө беденин ширелүүлүгүнөнбү же жумшактыгынанбы мурун буга чейин эчтеке көрбөгөндөй болуп өрүп кирди жарыктык. Заматтын ортосунда үй ордундай жерде аймап таштады. Кирээли кечке оюна койсо жаагытына турган эмес. Беденин ээсин оора кылбай башынан аягына чыга карагер жорго чаап таштачудай бул кейпи менен. Ысыкта суусап келаткан адам бир чоң аяк муздак суусунду шак тартып жибергендей жоргонун ичи ысыганы басылып, эки көзү чанагына толуп, маңдайынан аккан мончок терилер көл шал болуп жерге төгүлүп атты. Кокон токтоп турчу эле, ооздугун салып, шып атка ыргып минип жана сызып жөнөдү. Көз ачып жумганча токмокко кирип барды. Көчөөнү көчө деп билбей, көчөөдөгү көп элди көзүнө илбей, учуп күйүп келаткан адамды көргөн калың топ тең ортосунан жарыла берип, көчөөнүн эки жаккы капталдарына жабыша-жабыша калышып, жол бошото берип жатышты. Кокон ошол бойдон токтобой, Ажы имамдын короосунун дарбазасына жеткенде аттын оозун тартты. Үзөңгү теппей, ат оюнчудан бетер жерге кош аягы менен так секирип түштү. Кокон бул жумушка далай келген. Бул жолу өтө шашылыш экенин түшүнгөн Ажы имам дарынын белен экенин айтты. Самоор кайнап, чай даяр болгончо, карагер жоргону калаанын аркы четиндеги күпүлдөп агып, күркүрөп кирип жаткан чүйдүн суусунун жээгине жайдактап туруп, Кокон жетелеп барды. Карагер жорго тиги күркүрөгөн сууну көргөндө көздөрү жайнап, Коконду сүйрөгөн бойдон иримге алып кирип келди. Кокондун колунан чылбырдын учу чыгып кетти. Кокон сууну чалаула кечип, кокойгон бойдон жээкте калды. Жорго суунун тереңине чейин кирип барып, чаба курган кишиче ары бир, бери бир кайра-кайра ала сала берди. Анан бир окумда суудан суурула секирген бойдон жээкке чыкты. Жээктеги сапырылган майда жумшак кумдардын үстүнө буту колун бүгүп жата калып, оонап кирди. Кайра секирип барып сууга түштү. Экинчи жолу жээкке чыгып келатканда Кокон чылбырды учунан кармай калды. Антпесе деле качмак эмес. Же деп жаштайынан колго өскөн малда. Качкысы келсе суунун аркы өзүнө чыга качпайбы? Анда Кокон эмне кылмак? Аңырайып өйүздү карап коюп туруп калмак. Короого кирери менен бастырманын көлөкөсүндөгү жыгач акырга байлап, жоргонун алдына бир боо көк беде таштады Кокон. Анан Ажы имам менен коурашып, эки үчүнү чай уртап, кайра чыкканча эч ак эле бедени кайсап таштаптыр жорго. Андан кийин алты кочуш ак сулуу илип жиберди. Аны да алек саатта күйшөп койгонсуду. Кокондун издеп келген зарылы колуна тийгенден кийин токмокко токтоп турабы? Ал ошол замат тыз койду. Карагер жоргонун да, Кокондун да бараар жери, басаар жолу белгилүү. Кош бол токмок деп кайра тартышты.
Келген жол менен кетер жол бир жол болгону менен айырмасы бар болчу. Анткени Сараласаздан Токмокко чейинки аралык тиги белди эсепке албаганда эңкейиш. Ал эми кайра Токмоктон Сараласазга жеткенче далай жери өрлүк кылат. Өрү менен эңкейиштин айырмасы асман менен жердей да. Муну карагер жорго билгени менен Кокон билбейт. Ал ичинен мейли өр болсун, мейли эңкейиш болсун аттын оозун жыйбайм. Өлсө өлгөн жерде калсын деп ойлонуп баратат. Кокус белдин ар жак бер жагында жорго бардыгып өлө турган болсо, аны ошол жерге мууздап таштап, андан ары Кокондун жөө чуркай турган мүнөзү бар. Токмоктон чыкканда карагер жоргону жаңы кармап мингендей оозун кое берди. Эңкейишке караганда аттын үстүндө катуу жүргөн адам үчүн өрдө жүрүш бир аз ыңгайлуу, жеңилирээк болот эмеспи? Өрдүн атка тынчы жок болгону менен Кокондун өзүнө тынч. Жоргонун эмнесин аясын? Өлсө Кокон жооп бербейт. Супатай менен Уултай да атын доолап, Өтөнбай болуштун эшигин ачып башпага албайт. Муну Кокон билбесе, Кокон болобу? Карагер жоргону шуулдаткандын үстүнө шуулдатып, зырылдаткандын үстүнө зырылдатып баратат. Жорго да өз күчүнө өз ишенет окшойт. Кокон жоргого эрегишсе, жорго Коконго өчөшүп бараткансыйт. Мындай узак жол, мындай бийик табандан бирөө эмес, дагы экөө болсун, мага кеп эмес. Кимибиз чыдаар экенбиз? Мен үстүндө жүргөн сенби? Же сени учуруп алып бараткан менби? Аны барганда көрүшөлү. Дегенсип карагер жорго улам жерди түрсүлдөтө ургулап, улам даңгыл жолду үстөкө бостоко дүпүлдөтүп муштагылап баратат. Арткы эки буту боорду чапкылап, жүн сабаган сабоодой шым-шым. Улам катуулаган сайын санет менен карчыттын булчуңдары оор жүк көтөргөн балбандардын булчуңдарындай бултуюп-бултуюп түйүлө-түйүлө түшөт. Ушул турпаты менен карагер жорго чарчаганды, кыйналганды билбеди. Билчү түрү жок. Мына аян буян дегенче болбой Шамшынын оозуна да жете келишти. Ошондо түш кыңкайып, күн батышты көздөй кыйшайып бараткан. Мындан ары түгөнбөгөн капчыгай. Улам өр тарткан сайын жер өр. Бел кайда дейсиң? Дагы көп бар. Көкө кулусун. Жүрүп баратат, жүрүп баратат Кокон. Бел. Алдынан чыккан жолоочулар тигинин түрүн көрүп, жолдун четине бура тарта беришет да, анан ат үстүнөн кыйшайып, аны карашып, көпкө чейин таңыркап калышат. Маско? Же жинди болгон эмеби? Алыс жерден келаткан качкын болуп жүрбөсүн? Жок, ууруго. Атаңдын көрөй, алдындагы аты ат эмес бекен. Ай бул жүрүшү менен жүрүп олтурса, кайран атты өйдөлөп барганда жийниктирип өлтүрөр бекен. Кокон улам жогорулап өр тарткан сайын жайлап, түзөңчө боло калган жерде баягы мурунку калыбы менен жүрүп олтурду. Мына баягы ой карагайга дагы келди. Мырзабай ашпозчунун жыгач үйү көрүндү. Чүй багытынан бараткан адамдарга Мырзабай ашпозчунун үйү оң тарапта, Кочкор жактан келаткандарга сол тарапта. Ушул учурда Мырзабай дагы ишке чыгып турган. Баягы эртең мененки киши экен. Кудай урду, мына кызык. Бул каяка чейин жетип барып келди? Бир күндө белди эки ашабы? Бул качкын да эмес, ууру да эмес. Бир зарурат иш менен жүргөн адам го. Болбосо куугун кууп жетпей калган. Жок, куугун кууса азыр жай өтөт эле. Бул эмне деген киши болду экен? Мурзабай токтотуп Кокондон жай сурагысы келди. Ой жигит, бери бурула кет деп Мырзабай үн катты эле, Кокон кылчайып да караган жок. Шып өтүп кете берди. Мырзабай таң калып делдее түштү. Атаңдын көрүү, аты ат эмес бекен? Бир күндө бийик табанды эки жол ашат деген эмне шундук? Кокон токтобой жүрүп олтуруп карагайдын башына жете келди. Андан аркы жылаңач карагайлар, баягы көчкү жүрчү жерлер даана көрүнүп калды. Алардан өткөндөн кийин белдин түйүнө жетет. Белге чейин тектир-тектир торпулар, ийри буйру жолдор. Канча кылган менен өр эмеспи? Каптал кыяларда карагер жорго мурункусундай болбой желе басып жайлап калды. Ошонусуна да артында ат болсо жакындай турган эмес. Эки кең таноодон чыккан ысык дем ак бууга айланып, үстөкө бостук удаа-удаа аспанга атат. Кайнап жаткан казандын капкагын ала койгондой бурулдайт. Күндүн нуру тоо-тоонун капталдарына жетип, акырындык менен өйдөлөп, ал эми жапыз төбөлөр эч ак эле жоголуп, бийик чокулар терең деңиздин түбүнө чөгүп бараткан зор кемедей болуп улаа мылдыйлап баратканда Кокон туу белдин жонуна чыкты.
Жоргонун тизгинин жыя тартып, бир аз көкүрөгүн бастырды да ээрден эңкейип төмөнкү кумдуу кыяларды, быржыгый-быржыгый торпуларды, эки жагы чубалжыган бийик тоолор менен узата кырданып, созолонуп кеткен терең капчыгайдын өрөөнүн карады. Анан күнбатыш жакка жүзүн буруп, тээтиги алыстан-алыстан аркайып көрүнгөн кара кол, сөөктүн бийик тоолорунун аркы багытына жылмышып түшүп бараткан алтын табактын четинде жалтыраган күндүн арткы жээгинин кыры менен коштошту. Кокуй ушул тапта өтө кемин ал эмне болуп жатты экен деп Кокондун көзүнө чыдай албай эсооп орто жолдо жаткан Өтөнбайдын элеси келе түштү. Кош ооз менен кур дүрмөт аткансып, эки таноосунан буу бүркүп жаткан карагер жоргону колтука согончогу менен кысып, типтигилдей бурулдаткан бойдон оозун кое берди. Ошол тапта Өтөнбайдын шайманы бошоп, шылкыны куруп, кайта-кайта жол каратып, утур шамшынын бели тарапты тиктетип, тур карагыла, келет абы, көрүнөбү, караан чыктыбы деп кургака серпилген балыктай туйлап, үстөкө бостук чабалактап, ары бери оонап, аласалып чыдай албай, сөөгүнөн жан тери агып, мончоктоп айласы кетип жаткан учур болчу. Суранчы баш болгон эстүү баштуу ак энеси бүт чогулуп, чыйпыйы чыгып, улам Кокон кечиккен сайын алды эмне болду дешип, бир ордунда тынчалып, олтура алышпай, дүрбөлөңгө түшүп, шашкалактап жатышкан. Бир кезде суранчынын оюна бир нерсе кылт дей түштү. Коконду турлатып, курчат менен алдын тостуруп, Кокондун аты жүрбөй, көзүнөн караан учуп, бизге жете албай келатпасын. Чүдө, арты кийинеңе кылча аябай чап. Алдынан тосуп, учкан бойдон тез жет да Коконго карабай, даарын алып кайт деп шашылыш киши чаптырды. Күндүн кызылы түрмөктөшкөн жүндөй болуп, самсаалаган асмандагы ала булуттарды өрдөп бара жатканда, Карагыянын жылаңач кырына чыга калган Кокон чабарман жигит менен беттеше түштү. Эмне? Келе апийимди. Эмне болду? Өтөкөм чыдай албай жылат. Атаңдын башы, деди кара мүртөс Кокон. Мен жердин түйүнөн бери жанымды оозума тиштеп, жан этимди жеп, учуп күйүп алып келатсам, анан өтөкөмө даарысын өз колум менен тапшырбай сага бере коёмбу? Бастыр былжырабай. Бирди көрүп каласың азыр. Экөө жарышкан бойдон жөнөштү. Сарала саздын артууларында тиги жигит минген сөөгү тынч курчат карагер жоргого теңдешип барды да, анан бузулган суунун сайынан өтүп, айтаке конушту көздөй кеткен түз жолдо жоргонун караанын көрбөй самсып кала берди. Эшиктин алдында тышка чыгып жол карап турган топтошкон эл күйгүмталаш дигер шамдын ортосунда жоргону дирилдетип келип, Өтөнбайдын үйүнүн эшигине токтогон Коконду ат үстүнөн көтөрүп түшүрүштү. Үзүлүп кете жаздап, көз аңтарылып, өлүү тирүүнүн ортосунда жаткан Өтөнбай болуш Кокондун колунан кара даарысын алары менен оозуна салды. Энесин эмген музоодой эки уртунан шилекейи чачылып, ак көбүк агып, эки көзүнөн чылпа каралаш шоросу куюлуп, какап чакап, койдун коргоолундай апийимди таңдайына басып соруп кирди. Кокон дагы бир аз чай кайнамча кечиккенде, кайран апийим корок маңчы болуш тиги дүйнөгө карай көздөрүн акшыңдаткан бойдон жол тартып кете бермек экен. Жаны калды. Ой анда Өтөнбай болуш өлсө, элге кандай тынчтык болот эле? Жаткан жаткан жеринде, турган турган жеринде дегендей, журт жай жайында болот чөт беле. Өлбөй калганын карачы. Болуш эс алып, чогулган ага тууган, ак энеси үйүлөрүнө тарагандан кийин кайчы өтүп кетип калган кишиден бетер баягы алдын тосо чапкан чабарман жигит салпактап жүрүп араң келсе болобу? Карагер жоргону күтүп жаткан уултай аты колуна тиери менен ээр токмунун сыйрып таштап, таң атканча акырын илките жетелеп жүрүп, таң нык салып, чыгыш жак шоолаланганда жүгөнүн шыпырып алып отко кое берди. Карагер жорго жашаңдан эки чалып бир чалып чайнаган болду да, анан куйругунун сыртына кайрып, соорусун булгалап секирип оюн салган бойдон бузулган суунун төрүнө чыгып кетти. Ал кечээ кайда барып, кайдан келгенин билбесе керек. Чарчап чалыккан менен жумушу жок окшойт. Өзүнчө бир башкача мал экен да жаныбар. Ал эми Кокон болсо карагер жоргодон жеңилди. Ат үстүндө сөөк сагы жанчылып, кыбыраарга дарманы калбай катуу кыйналып калган эме үч күн бою шишип күөп, күн түн менен төшөктө жатып, төртүнчү күн дегенде араңдан зорго элдин катарына кошулду. Кокон менен карагер жоргонун кабары ошол жайда Кочкор өрөөнө эмес, Жумгалдын элине чейин угулду. Деген аттар менен ара конуп барып, ара конуп келчү,
ортосунда бийик табаны бар алыс жолду кыскартып, күнүм барып күнүм келет деген эмне? Анан Кокон менен Карагер жоргого кимдер гана кызыгып, кимдер гана таң калбайт. Уултай Кашкатты Казыбайлай элегинде жайлоодон эрте күздө алдырып келди. Аттын баштагысыны дейсиңби? Сабагы чыгып, мойну ичкерип, башы ээлик баштанып, кыскасы күмүштөй жаркырап, куйрукчалы кулпунуп, көкүлү кундуздай жалтылдап, эки кулак камыштай типтик, эки көзү бышкан кара алчадай мөлтүрөйт. Уултай Кашкатты көрүп ичисип, бөтөн көзгө чалдыкпаса экен деп жыйрыла түштү. Жайлоодон келгенден тартып жашаңдатып, көк чытырга байлап, таптоого киришти. Деги бул Уултайда бир кеп бар. Бул бирди кылганы жүрөт. Карыган катын атпайларбы? Атан көрө, жаман түкөгулдун сел саяк казак катыны. Буга эмне жок? Башта кайда жүргөн? Бул кече эле ай чубакта кунаны чыккандан бери кутуруп калды. Оо, эл журт. Андай эле кыйын экен, баягы байзактын эрегесинде жүргөндө ошону миң жылкысынын ичинен бир күлүк тандап чаппайбы? Кокус бир аттуу баштуу кишинин катыны болсо, ааламды пыр кылмак кобул шуркуя. Ата кудай гана бардыр а жаман казак күнгө. О жанакы түкөгулдун уулу Супатай жатакчы кадимки ок саадактуу киши өңдөнүп, атка толтура бастырып калыптыр. Көрө албаган кээ бир колу жетиштүү айылды мык чигерлери Уултай менен Супатай жөнүндө колунан келген күнчүлүк чеки сөздөрүн аяшкан жок. Биринен сала бирин уда-уда жаадырып, мөндүрдөй дауратып жатышты. Кашкат ошол жылы күзүндө Кочкор, Жумгал, Нарын аймагында көп чабылды. Кандуу бут жаңы бышты болгонуна карабастан, алдыңкы байгени берген жок. Байгенин ээси да, аттын ээси да суранчы. Суранчы Супатайга ит жеминдей бирдеме берсе берет, бербесе жок. Өзү билет, өзү таратат. Буга Супатай катуу нааразы. Ичинен бугу кайнап, ызасын сыртына чыгара албады. Бир күнү энеси Уултайга арманын айтты. Уултай муну билбейт бекен. Ал баласын дың дедирбей басып койду. Ошондон кийин иштеги көк түтүнүн тышка чыгара албай, думуккан куштай дым болду да калды. Карагер жоргону суранчы бир күнү алдырып кетип, үстүнө чыккандан кийин жоргосуна кызыгып, кыштата ит агытып куш салып бербей койду. Суранчынын бул кылыгына да Супатай жаталактады. Жазында эл жайлоого көчөрдүн алдында дубан-дубандагы болуштарга кат келди. Ал каттын мазмуну мындай эле. Быйыл күз казакта Кожомберди Султандын ашы болот. Ат чабыш, жорго салыш болот. Казак кыргыз болгон жери эки бир тууган эл бүт чакырылат. Биринчи аттын байгеси миң дилде, биринчи жоргого миң кой сайылат. Атактуу күлүк, чыгаан жоргосу бар эл күзгө чейин даярданып келишсин. Бул кабар чагылгандан баттырады. Калк дүрбөп калды. Суранчы бир күнү кечинде Карагер жоргону өзү жеткирип берди. Ал казакта боло турган чабышты алгач уккан. Анын үстүнө Карагер жорго менен Кашкаат суранчынын өзүнүкү өңдөнүп, эл да суранчынын аты, суранчынын жоргосу оозанып калган. Суранчынын аркасы болбосо, бул эки ат экөө тең чабылбайт. Чыкса байгеси суранчыныкы. Чыгып келе жатканда үстүндөгү бала суранчынын аталарынын арбагын чакырат. Ошондой болгондон кийин суранчынын аты, суранчынын жоргосу экендиги кашкайган чындык эмеспи? Казакта боло турган эки эл беттешкен жерде же Кашкат, же Карагер жоргонун бири чыгып калса, суранчыга жаман наамбы? Зоболосу көтөрүлүп, даңкы жер жарып, мурунку дөөлөтүнүн үстүнө кошула берет. Ошон үчүн жоргону өзү алып келип олтурат. Уултайдын саяпкер экенин суранчы билет эмеспи? Супатай казактагы ат чабышка Кашкатты алып баргысы келбей көңүлсүз болуп жүрдү. Аны Уултай билип, баласын чыйралтты. Арам жаман, сен Кашкаттын жал куйругун чындап түйө турган кезиң келди. Ушунда чыкса сенин атагың чыгат. Кашкатка бүткүл Кочкор, Чүй, Көл айланасындагы күлүктөр тең эмес. Бул жердеги чыккандагы үчүн сен аны күлүк деп эсеп кылба. Чаптыңбы? Чаптың. Ошо казактагы чоң байгеге чап. Ош жерден калк көзүнө көрүн. Уултай ошентип уулун нечен жолу кагып силкип, нечен жолу дем берип, нечен жолу кайраттантып Супатайдын демилгесин көтөргөн. Ошондо Супатай казак кыргыз чыйналган жер болсо,
ага капкайдагы чогулуп канаттуу аттар келет да. Кудай билет ошончо элден, ошончо көп аттан биздин кашка аттын чыгарын. Күркүрөп күз келди. Супатай менен Уултай карагер жоргону да, Кашкатты да кыл табына келтиришти. Эл дүрбөп, казактагы чабышка алды жөнөй баштады. Суранчы күнүгө бир маал келип, эки аттын жайын сурап, ар жак бер жагына чыгып тегеренип карап кетет. Уултай суранчыга: "Бул эки ат менин колуман чыгып бүттү. Жер казыгынан сактаса, элдин намысын алып берет. Калк казына. Балким булардан да кыйын күлүктөр бар чыгар, аны бара көрөсүңөр. Менин бир силерге айтарым, ошол ашка Шерказы да барар. Шерказыга атыңарды күн мурун көргөзүп алгыла. Мен билбеген кемчиликти ал билет. Шерказынын алдынан озгон кыргызда саяпкер жок." Эртеси эртең менен Супатай, Суртай казакты бет алып жолго чыгаардын алдында мамыдагы байланган аттардын жанына келип, жыйылган ээр токумдун үстүнө көчүк коюп, Уултай эки атты тиктеп олтурду. Канчалык кадалганы менен Кашкаттын турпатынан өөн таппады. Ичи тышында эчки дирет жок. Бири чыгаан күлүк, бири талбас жорго. Эр азаматтын колуна оңой менен тие койбойт да. Супатайымын кулат өчпөй, таалай ачылбай калганын карачы. Уултай Супатай менен Суртай аттана берерде, Суртайды эңкейе тартып кулагына шыбырады: "Ошент, садага кетейин каралдым, ошент." Атка минип жуп шарт бурулуп жөнөрдө Супатай энесинен бата сурады: "Кудай ак жолуңарды ачсын. Зоболоңор көтөрүлүп, атыңар бай келүү болсун. Тилеген максатыбызга жетели." Уултай эки баласынын элеси бүлбүл болгончо көз кирпиги талыганча тиктеп, көзүнүн кычыгынан бетинин жылгасына аккан жылуу жашын жоолугунун учу менен улам улам аарчыды. "Мен ала кеткиле. Силер казактын жерине бара жатасыңар. Казактын жери менин жерим. Казактын эли менин элим. Мен казактын кызымын. Мен ал жакта өскөм. Ата энемдин колунда тайрактап эркелегем. Менин балалыгым, жаштык жыргалым, жылдарым ошол өз жеримде, чөлдө калган. Гүлүк ат чапкам, тулпар сууткам. Супатай, Суртай эгиз бир тууганымды аймалап өөп, боорума кысып, мойнума мингизип, кучактап көтөргөм. Мен ошолорго алып баргыла. Мага ошолордун жүзүн көргөзгүлө." Дегиси келип, ичи уйгу туйгу болуп, бугун чыгара албай буркурап ыйлап, "Баа" деп бакырып жибере жаздап, кайта кайта үшкүрүнүп, алачыгына жөлөнүп кала берди. Бир аздан кийин алардын караанына Уултайдын көз кубаты жетпей калды. Айылдан чыккандан 6 күн дегенде казак жерине араң жетишти. Суранчы баш болгон Кочкор, Жумгалдын залкарлары Кожоберди султандын айылында атайын бир үй тиктиришип, ырчыларын ырдатып, чоорчуларын чоордотуп, шатраш атман куруп жатышкан экен. Супатай Суртайлар суранчы күн мурун дайындаган үйгө келип жайланышты. Супатайга шаан шөкөт, ырчы чоорчунун кереги жок. Ал карагер жорго, Кашкат менен алек. Тиктегени, эрмеги ошол. Мындан башка казак жеринде Супатайдын иштей турган иши барбы? Күлүктөр эртең чабылатты угуп, Шерказынын тынчы кетти. Жапалдаш карагер атын жабуулап минип, пиязы чепкендин арткы этегин ат соорусуна чейин жая таштап, өскүлөң тарткан кара көрпө тебетейдин арткы жарты кырбуусун түшүрүп, жарты кырбуусунун маңдайына түрө кийип, борголданып тердеп, казак кыргыздын чоң байгеге сайылган ат чабышына токтоно албай жетип келген. Кыргыздын кайсы бурчунан кандай ат келгенин улам бир кишиден сурап, түкшүмөлдөп, жаны жай таппай, жамбашы жер жыттабай безеленип жүрөт шыга ашып кеткен саяпкер. Ал улам астынан чыккан кишиден баланчанын аты келдиби, бастанчанын аты келдиби деп кыргызда болгон атактуу аттардын дайынын сурайт. Суранчы улам топтон, улам тиги топтон табам деп олтуруп, Шерказыга өлө тала араң жетти. Шаша уша салам айтып, ал жай суроого да чамалары келишпей, ызычуу түшкөн топтун ичинен кыйналып кысталып жатып, Шерказыны бөлүп чыкты. "Шаке, менин атымды көрүп бериңизчи." "Атың кайда?" "Тигине четте." "Кандай ат?" "Чабдаргашка." "Сиз билген аттардан эмес, жаңы күлүк." "Кочкор Жумгалдан мен билбеген ат жок.
Çabdar kaşka olsa murdağı jılı güzünde ay çuvakta çıkkan çabdar kaşka onan bolup jürgösün. Ova oşol. Anda siz bolgon joksuz. Ukkan çıkarsız, göreleksiz. Görmök tügül joldon men süregöm. Alas seniki olsa bu yıl jaŋasy. Tokto, men kara boorgo şaşıp baratam. Kayra gelip senin atıñdı görem. Şergazı çabagandap andan ari ketti. Surançı taŋ kaldı. Oşondo joldon Şergazı görgön eken go. Görmök tügül süregön tura dep küngüröndü öz içinen. Surançı özünçe koğurap, Supatay surtaylardın janına geldi. Şergazının gelerin, attı görörün aittı. Ağa çeyin göngülü ılaylanıp, içinen cipkire düştü. Şergazıga görgözgönüm kanday, görgözbögönüm kanday. Al solto çolpon kul boluştun ciğirde kaşka argımağın tap-tap gelse. Bizge oğun söz aytavı. Öz atın çıkarış üçün kaşkatka teskeri tav aytıp, buzup salbasın. Bu oyun Supatay'a da bildirip akıldaşmış boldu. Supatay surançıga şar joop berdi. Münüşkör, sayapker, sınçı, elçil bolot. El üçün kızmat kılat. Kalıstığınan tambayt. Kalıstığınan tansa, el aldında kadır barkı yetet. Sıymığı kaçat degen. Şergazı da oşulordun birinen. Görgöz öz. Şergazı Karaboğur'du barıp gördü. Karaboğur müldö kazaktı baskan. Şamalday uçup, celdey sızgan. Çan jukbas dep atangan Kojonberdi Sultan'dın öz atı. Boğru kara, sırtı sarı toru jılkı. Kazakta hazırınca mından aşkan at jok. Karaboğurdu baygege koşup çapkanda anın demi basılıp, teri kurgağandan kiyin art kattar gelip jürçü. Kiyinçeri Karaboğurdu kazak yerinde çoğun baygege bolboso mayda çüydögö koş çemez. Karaboğurdu çavağız dese gülüktörgö koşup çürkatpay turup aga birinci baygene ıygarıp berişçü. Bul jolu da uşunday kılmak. Birok kazak kırgız betteşken yerinde duan duandan gülüktör göp gelip, çappay koyuğa mümkünçülük bolboy kaldı. Şergazı Karaboğurdun dankın göptön beri el ozunan uğup jürgön. Anı bir görüğü öte ıntızar ele. Karaboğurgo ataylap özünçö ak üy tigilgen. Anı elge görgözböy oşol üydün içine jalgız bagışat. Sayapker menen çapçu baladan başka al üygö jan kattabayt. Şergazı şaşa varganı menen gülüktü görmök emes. Kokusanın sayap kerekenin bilse kazaktar attı üydön çıkarbayt bolçu. Karaboğurdu sayapkeri oğunatkanı jetelip aratkanda Şergazı karpa kurup aldınan çıkıp kaldı. Şergazının kırgızdan çıkkan ataktuu sınçı ekenin Karaboğurdun sayapkeri murun tanıgandıktan kaparına algan jok. Eçinerse oyun albay attı astınan tuğra jetelip öttü. Şergazı atka göz jügürtüp, kılçak kılçak moynun burup, artınan eğirci bastırdı. Al, jılkıdan da uşunday asıl tuğlat eken go, dep tamşanıp tamşanıp aldı. Karaboğurdun gülüktügünü, anın sınduğu turpatına, oşoğu jaraşa, tavına keltirgen sayapkerdin emgegine, bilgiştigine suktandı. Al, kazakta özündöy belgülü sayapker jok dep jürse gerek. Murdagıday delbetap bolboy, özünün jogoru raaktardan kaguu jegen adamdan beter bastığa düştü. Ertең муну менен тең таймашчу кыргызда ат бар болду экен. Ай жокко. Карабоордон узап бери бастырганда жылдызы жерге түшүп салаңдап келаткан сынчы тиги кашкатты көргөндө умачтай эки көзү ачыла түштү. Бирок Карабоордун турпаты көзүнүн карегине сүрөтү түшүп калгансып туруп алды. Шергазы өз ичинде бушайман болду. Бул эки ат эртең кантер экен. Ага Карабоор менен Кашкат кошооз мылтыктын ичиндеги дарысы тең салынган. Эки жүб октой болуп элес берет. Шергазы Кашкаттын жабуусун кайрып, соорусун аштырып, кайра ордуна байлатты. Чогулган эл Шергазынын оозунан дилде чуурып жаткансып, аны кадала тиктешет. Супатай, деди Шергазы көпкө чейин ойлонуп туруп. Супатайды суранчынын саяпкери катарында эсептеди окшойт. Атыңда эки айып бар. Биринчиси көп сууту жеп уйкудан калган. Карач, кирпиктерин ирмөөгө зар болуп катып турат. Экинчиси дайыма тери алганда эки желдиктин орду кургак калып келген. Ошо да чарчагандыктын белгиси болот. Бүткөн боюн балбыратып кенен таштабай, сууткан сайын чыйралтып, этин жийип жүргөндүктөн ошол эки желдиктин ордунан тер чыккан эмес. Ал оңой. Аттар болсо эртең чабылат. Сага бүгүнкү тамашанын кереги эмне? Таптаган аты чыгып элдин намысын алып берсе, саяпкерде эмне арман? Азыр уулуң өкөң ызы чуудан алыс. Окчун ээн талаага баргыла да атты жайдактап кое бергиле.
Kazaktın çıvır tüzünün aymağı yenen. Ezilgen betige bozot taptağı attı uzbayt. Uykudan kalgan at betigeden göptel otta os. Eki çalıp bir çalıp anan juuşağanga girer. Kaçan uykusu kanganda oordunan turup, gerilip, adamça oğuzun açıp estep, kayra jatıp oğunap, kayra turup silkinet. Anan kurgak betegeni aymap kiret. Oyu menen toyguzda geçinde katuu kıynabay tekiren çokuran menen gelip suutup koy. Jember be. Koçkordun jılangaça arpasından ala gelgendirsin. Betegenin üstüne jembersen atın katuu uzlat. Bul jerdin çöbü jemden güçtü. Bugün geçkisin suutkanında uykusu kangan emenin eki gözünün çarası ogo beter tolup, bütkön boyu jibip, getpegen jerinen ter ketet. Eki jeldiktin aldın oşondo gör. Göl şal bolot. Anan erteng menen ölbögön jerden kalışıp janın üröyt. Katuu salgılaşat. El duuldap jiberdi. Degiş ake, kara boor bu? Kaşkat bu? Açığın aytçı. Kuday bilet. Kara boorda oñoy at emes eken. Gülügü gülük, tabı tap. Joldo kanday kırsık bolorun kim bilsin? Ekoyunun taalaylosu çıkat. Kaşkattı tegerektegen el taradı. Şergazı toktun albay andan arada jürüp ketti. Ulan biri ketse biri gelip, gülüktörün görsöt albay şekelep jürgöndör andan köp. Supatay menen Surtay elden okçundap bastırıştı. Betegesi juurkanday jumşak. Apaybet tüzön taypaka gelgende aldıda baratkan Supatay karager jorgonun tizginin tarttı da aldında kamçısın tegerete imerip eki jağın aylana karap. At üstündö içinen ıngıldap ırdamış bolup oynop kelatkan Surtaydı karap. Uşul jerge toktoylu дегендей кол булгап койду. Surtay атасына жете келди да жолдо ойлонуп келатканбы, унутуп эмес дегенсип сөзүн шаша баштап сүйлөдү. Жанагы Шергазы деген кишини мен эми тааныдым ата. Кайдан тааныйсың мурда көрбөсөң? Көргөм, качан? Айчу уктагы ат чабышта ушу киши мени сүрөгөн. Таанысаң, биз жөнөрдө энекең айткан атактуу ат саяпкер Шергазы деген ушул киши болот. Туура-туура ошол. Оң көзүнүн алдында калып ар болчу. Эми билбедим бе? Surtay жогун тапкансып чевеленди. Ошондо мага жакындап келип, тизгиниңди жий деп кыйкырган ушул киши. Аттарды жайдактап бетегеге кое беришти. Ээр токумдарын жазданып, өзлөрү да кырданышты. Кашкат Шергаз айткандай, бетегеден эки бир чалып, жумшак жерге бүк түшүп жата калып, ары бир бери бир ала салып оонап, анан тынч алып, үргүлөп, а дегенде тумшугу менен жер сайып, бир аздан кийин төрт бутун төрт жака тартайта кере сунуп таштап, кадимки кишиче коңурук тартып, уйкуга кирди. Кайда? Оо, бир окумда күн батарга жакын ойгонуп, ордунан силкинип, адамча оозун ачып эстеп, буту колун сунуп керилип, анан түп-түп бетегени каадасынча ооруп кирди. Супатай эба койгонуп, карагер жоргону откоруп жүргөн баласы Суртайды чакырды. Аттарын токушуп, артын карай жол тартышты. Көргөнгө чын, көрбөгөнгө калп, жолдо бир кызык окуя болду. Супатай Кашкат менен кошо суутуш үчүн карагер жоргонун оозун кое берип жүрүп олтурду. Чыбырдын коктусун өрдөгөн жалгыз аяк жол менен атабала экөө тең бара жатышкан. Кашкат бута атым алдыга узай түшкөн. Капталдан топ кекилик Суртайды көздөй туура учуп калды. Суртай ошол кекиликтерге аралаша түшкөнсүдө. Бир кекилик атка урунуп, топ этип жерге түшкөнүн артында келаткан Супатай даана көрдү. Суртай да тизгинин жигип токтоду. Супатай жете келип, оозунан шүйшүн чыгып, эки канатын дирилдетип, жаны чыга албай жаткан кекиликти аттан шып түшө калып ала койду. Туурасынан кудуган кекилик учуп өткөнчө таптагы аттын канаттуудай келип урунганын кара. Кашкатты да, карагер жоргону да кечки суутусунда Супатай өзү жетелеп жүрдү. Экөөнүн тең аккан суудай тер кеткен. Баягы Шергаз айткан эки желдиктин ордун мурун капарына албаган Супатай эми сыйпалап карап жүрөт. Көл шал түшкөн. Супатай ичинен биздин билбегенибиз көп экен го. Шергазы жылкыга калганда башка киши тура деп күңгүрөнүп сүйлөндү. Рухазык YouTube каналы. Эл ордолуу кумурска. Бирин-бири таппай адашып кыйкырып жүргөн андан көп. Атын жоготуп сүйүнчү айткан,
Ээр токумун алдырган, өзүнүн кошуунун өзү таппай сандалып, кара тер баскан топтун ар жакка четине бир, бер жакка четине бир чыгып, чапкылап, шашкалактап карбалас уруп жүргөндөр андан көп. Көпчүлүктү жөнгө салыш үчүн анча-мынча солдат коюлган экен. Алардын эл менен жумушу жок, дөөш аларды тегеректешет. Супатай баласы экөө чаба турган аттарды тизмеге түшүрүп жатышкан улуктар топтолгон өкүлдөргө барышты. Демейде атка ээ болуп жүргөн суранчыдан дайын жок. Ал кочкордо гана суке болуп жүрүптүр. Чабыла турган аттарды кимдин аты, кай жерден келген, өңүтүсүн кагазга түшүрүп, ээрдин арткы кашына мөөр басып белгилешти. Супатайда кашкатты каттатты. Чокмороктогон элдин арасынан тердеп кургап, араң суурулуп чыкты. Бир кезде көпчүлүккө карап кол серпип, кыйкырып суусар бөрүктүү, каракыл торко бешманчан арык чырай, ак жумал казак жигит ат үстүндө туруп улуктардын буйругун окуду. Бардык чабыла турган аттын саны 150. Ат сүрөлбөйт. Кимде ким атын сүрөсө, жолдон кат чотто жок ат кошулса, чекке жетпей беритен тартса 3 жыл абакты берилет. Мал мүлкү казынага алынат. Буйрукту уккандан кийин тиги кайнаган суудай атырылып турган көпчүлүк оту дымыган казандай мелтирей калды. Мурункусундай сапырылбай, табын-табын болуп, өзлөрүнүн кош-кошторуна барып сиңип кетишти. Ат сүрөймүн деп кош басмайыл тартынып, жеңил кийинип, өрүмдүү камчысын имерип, жалаңдаган бирден курч аттарынын үстүндө үзөңгүсүн кысып, ыкыс берип учуп кетчүдөй болуп турган жигиттердин супсуну суу үтүштү. Супатай кашкаттын ээр токумун, басмайылын, куюшканын, үзөңгү боолорун дагы бир сыйра көз жүгүртүп чыгып, көкүл куйругун түйүп, жетелеп келип, чубатуудагы аттарга кошту. Кашкаттын үстүндө кадап койгондой олтурган баласына Супатайдын ичи элжиреп турду. Баягы буйрукту окуган казак жигит дөбөчөгө ат жан бастырып чыга келип, экинчи буйрукту окуду. Аттар чулунун көпүрөсүнөн кое берилет. Күлүк ат ээлеринен кимде ким атын ээрчип, түпкө чейин кошо барам десе уруксаат. Ат айдаганга эки тараптан 5-10 киши дайындалды. Ат айдоочулар аттарды көрсөтүлгөн чекке жеткирбей, же беритен, же арытан кое берсе, жолдон келишип ат качырса, алар 3 жылга набактыга салынып, мал мүлкү казынага алына турган болду. Эл арасын дуу-дуу аралап кетти. Пай-пай-пай, кандай гана ат ушул жерге чейин чуркайт. Далай жиниги өлөткө. Бул жерге текирең таскак менен келген ат тулпар. Ат ээлеринен, саяпкерлерден Супатай өңдөнгөн түпкө чейин жетип барып келе турган тың аттуулардан 10 чакты киши күлүктөр менен кошо кетишти. Шерказынын жеңи желеп, этеги элеп, чубатууга бараткан аттардын биринен сала бирин тиктеп, эки үзөңгүсүн кас тамандап тээп, обдулуп тура калып, мойнун созуп, ышкысы ташыйт. Чубатуудагы нечен сонун көз тайгылткан күлүктөрдү карабай, алайып тилин бултайтып, Шерказынын оозун тиктеп жүргөндөр андан көп. Байге 30 атка чейин сайылды. Кайсы аттын артынан кайсы ат келерин Шерказы билип турат. Айтпайт. Анын айтпаганынын да пайдалуу жагы бар. Ат чапкандар күнүчүл келет. Чыгып келаткан атты чукул бурулуш, татаал имерилиштерден аңдып туруп, карлуу ат менен капталынан койдуруп чыгып салып, анын үстүндөгү баланын өлүү тирүүсүнө карабай, өз атын өткөрүп жиберүүчүлөр ал кезде аз болгон эмес. Шерказы ичинен жоромолдойт. Кашкат биринчи болсо, Карабоор экинчи. Карабоор биринчи болсо, Кашкат экинчи. Чоң кеминден келген Кыпчактын көк пыштысы да опруталдуу аттын бири. Чүйөр өнүндө алдына ат чыгарбай жүргөнү рас. Көк пыштыны этине келтирген экен. Бирок жери алыс болуп калды. Чулудан бери кырой камыштын тушуна кое берсе, көк пышты чыкмак. Көлдөн Моюттун чал куйругу келиптир. Ал көл айланасы боюнча чал куйруктан күлүк ат. Моюттан мыкты саяпкер жок. Моют аттын табын менден кем билбейт. Чал куйруктун бир айыбы түндө жабуусу жука болуп үшүп калыптыр. Жүнү түктүйүп күптүү болгон экен. Териси жука жылкы да жел өткөн көрүнөт. Аттын ичи куркурап баратат. Жемин толук сиңирген эмес экен. Муну деле Моют билди, билбей койгон жок. Таң кызыр каарга алдатып таштаганын кара. Бармагын тиштеп калгандыр. Бул аттардын ичинде таластан келген күрөң атты оңой эмес. Күлүк атаган ат. Бир ай мурун менин колума тийип калса эмне? Саяпкери жөн экен.
кайран аттын этин оодарып, арытып жиберген тура. Болбосо кара боор кашкаттардан тизгин талашмак. Адам мал болгон жеринде түрдүү сонундар болот экен го. Жанагы чаарат эмне деген ат? Мен муну тулпар десем жаңылбайм. Чулунун көпүрөсүндөй дагы эки жер болсо да бүгүн чаарат чыкмак. Чоңунан да, күлүктүгүнөн да келген. Эти оор экен. İçinde beri bolgonda bir joon eli kazı var. Munun sahipkeri barıp turgan akmaktın biri görünöt. Mine soğunga soyo. Gün murun için tartsa olmak. Almattı duvanı boyunca bayge berbey jürgön deyt. Mınçalık alıs aydalbay karağanday gülüktügünö salıp çukul jerden çıkıp jürgönü da. Kayran attın bugün soğurusu jarılat. Jer kavortosuna çeyin aldın kattar menen geler. Balası estüü bolso o şerden oozun tartat. Bolboso çaarat jinni gölöt. Жаныбар жылкыдан мындай кооздо көргөн эмесмин. Туягына чейин теңге чаар. Айдалган аттар элден узай баштады. Казактын бетегеси төшөктөй жумшак. Мелтиреген түз талаасы кандай сонун. Кырт эткен ташы жок. Чөбү көгүлтүр килемдей кулпунуп, деңиздин бетинде кетип бараткансып, адамдын көңүлү чайыттай ачылат. Ат айдагандар атты катуу сүрүп олтуруп, чулунун көпүрөсүнө келди. Чектин дал өзү. Айтылган жер ушул. Күн мурун бул жерге да киши коюлган экен. Адатта ат айдоочулар болжогон жерге келгенде күлүктөрдүн үстүндөгү балдарды түшүрүп, бир аз эс алдырып, басмайылдарын бекиттирип, ээр токумдарын оңдоттуруп токутуп, алдоого чейин жакшы даярдашат. Качан гана алдоону айтаарынын алдында балдар текши атка минишип, тамдын кырына конушкан таранчыдай тизилип калышы керек. Аттар менен кошо келген супатай кашкаттын ээр токумун өз колу менен оңдоп, басмайылын бекитип, куюшканын саал узартып, чылбырын чечип алып, жалаң каат тизгин менен кое берди. Супатай менен кошо келген он чакты киши да өз аттарынын камын жеп, шаша-уша аракеттенип жүрүшөт. Ат айдоочулардын бирөө окчун бөлүнүп, бир колу менен башынан калпагын ала коюп, катар тизилген күлүктөргө карап, оң колтугун өйдө бийик созуп, анан ылдый шилтегендей болду. Топтуу көгүчкөн каплеттен үркүп учкандай шатыр-шатыр дауыш чыгып, андан кийин чаң асманга көтөрүлдү. Мындан бир аз мурун жээгинде шуудурай тизилип турган 150 күлүгү бар чулунун көпүрөсү баарын учуруп жибергендей жайдак калды. Супатай кылчылбыр менен белин бекем курчанып, кош тизгинин жыя тартып, аттардын артынан карагер жоргонун оозун кое берди. Чаң, караңгы түн түшкөндөй көзгө сайса көрүнгүс. Карагер жорго өйдө ылгабай, кайыктай сызып, желдей учуп буттарынын жерге тийген тийбегени билинбейт. Арткы эки бутту кулактан ашып барып таштап, сом туяктары менен даңгыл жерди тарсылдата уруп, муштагылап келатат. Улам өр тарткан сайын чытырап күчүнө алып, эти жаны кызып, моюндан чамбыл буурул тер чыгып, жал куйругу сапырылып, кош таноосунан аба жарып атылган буу, көк түтүндөй бурулдап асманга атылып, жан жагынан ителгинин канатындай шуулдаган тавыш угулуп баратты. Карагер жорго суулугун канчалык чалкалата тартып, кош тизгинин алдыңкы кашка кайра-кайра уруп, кайра-кайра чырмаганга карабай ооздукту качырата тиштеп, башын жерди көздөй сүңгүтүп, күчөгөндөн күчөйт. Туяктын даңканынан ыргыган майда таштар томпой тийген ордонун чымбытындай зыңкылдап үн чыгарып, зырылдаган бойдон алдагайда учуп барып түшөт. Ушунчалык узак, ушунчалык ээн түз талаага мурун салдырып көрбөгөн супатай карагер жоргонун эмне деген мал экенин эми байкап, эми чын ыкласы менен ыраазы болду. Супатай бириндеп чубалган күлүктөрдүн артынан жетип, бат эле аралашты. Карагер жорго улам жогорулаган сайын топтобу менен аттарды артка таштайт. Туяктарынын жер соголору сом, чулу келген алп жылкы жерди түрсүлдөтө муштагылап, артынан чукул кирип келгенде алдыңкы аттар өзүнөн өзү сүрдүгүп жолдон четтей берип турду. Жер капортолоп калган. Таасын күлүктөрдүн таманы жаңы кызып, көп аттардын тобунан учкул канаттуудай болуп бириндеп бөлүнүштү. Кара боор тарткан жерден жалгыз. Арткылары алда кайда алыс. Үстүндөгү баласы жедеп күлүк чаап машы чыккан. Ат үстүндө төрөлгөндөй артын кылчак-кылчак карап, кара боордун оозун жыйып, ай эми чыктым го дегенсип, санаасы тынып, демин басып алды. Кара боордон башка он аттын артында кашкат келатат. Алдыңкы аттардан анча алыс эмес, уда. Улам жакындаган сайын
төрт аякты тең таштап, бүктөлөтүшүп кайра жазылып, эликтей түйүлөт. Арыштуу чалыш жылкынын жер арбытканы үнөмдүү келет эмеспи? Башкаттардын үч аттаган ордун кашкат эки аттагандай болуп көрүнөт. Секирген сайын куюшкан өзүнөн өзү чак-чак этип, сооруга камчы болуп тиет. Күлүктөрдүн келаткан караанын асманга созулган чаңды көргөндө жол боюнда жашаган эл жабалактап чуркашып, эски дубалдын, там-тамдардын, үйүлгөн чөптөрдүн үстүнө тырмышып чыга калып карап жүрүшөт. Жолду көздөй топурак кечип, туура чуркаган кичинекей балдарды жүгүрүп келип билектен алып, көтөрө качып жол боюндагы жайылган бирин-серин малды четти карай сүрүп, жергиликтүү калык күлүктөрдүн жолун ачышат. Кашкаат кара боордон башкасын улаан бирден таштап олтуруп, он аттын онун тең басты. Кашкаат кара боорго жакындагандан жакындап, барган сайын арышын арбытып келатат. Кара боор да андан күйүлүү. Ага бүгүн жылкы жетпейт. Ал жандатпайт. Тайгандын күлүктүгүнө жараша чуркаган кыйды түлкүдөй болуп, арткы аттын өлчөөсүнө жараша жүгүрүп, каруусун кетирбей ченеп келатат. Жакындаса арышын жаят. Алыстаса оозун жыят. Суртай кара боорго жетем менен көз кайыткан мейкин түздөрдө кашкаттын оозун үч жолу жайып, үч жолу жыйды. Кара боорго жеткидей эмес. Бара келди кара боор. Күлүк болбосоң кой агал. Жылкыдан да ушундай асыл чыгат экен го. Супатай улам жолдон чыккан кишиден кашкаттын кара боорго жакын, удаа баратканын уккан сайын баабедин айтып кудайлайт. Сары талаанын дөбөсүнө чейин дагы эки төө тыныш деген жер бар. Аяккы төө тыныш, башкы төө тыныш. Ар биринин аралыгы өз өзүнчө ат чабым. Экөөнүн коктусунан тең анчалык чоң эмес шар суу агат. Аттар ошол эки төө тыныштын суусун кечип өткөндө сары талаанын дөбөсү бүлбүл көрүнөт. Андан ары сары талаа, андан ары мара. Дагы көп жер, дагы учу кыйры түгөнбөйт. Аяккы төө тыныштын кечүүсүнө келгенде кара боорго кашкат куйругулаш удаа кирди. Кечүүнүн берки кырына экөө тең чыкты. Башкы төө тыныштын суусуна чейинки түздө кашкат менен кара боор катуу салгылашышты. Жолдун таманын талашып, бирине бири эрегишип, бирине бири сүйөнө чуркайт. Үстүндөгү балдардын тизелери тийишип, үзөңгүлөрү кагышат. Алда айланайын балдарай. Аттан да ошолор күлүкпөйм, болбосо эмне чарчабайт? Эмне күйүкпөйт? Оң колунда камчы, сол колунда тизгин. Алдын карай өбөктөп, аттын кулагы менен тең ойноп, ээрдин үстүнө жата калып жабышат. Кашкат менен кара боор кош тилим сөөктөй сызылган ичке тасма жолдун ар кайсы жерине бир тийип келатса, туяктарынан урунду жерге топурак чаңдар көптөн кийин, аттар узаганда барып, бур этип ууштап ыргыткандай болуп, асманды карай созолонот. Башкы төө тыныштын кечүүсүнөн кечип, кашаттын үстүндөгү секиге чыкканда, кара боордон кашкат моюнча озду. Туура жолду кесип өткөн толоор толбос чакан суусу бар эски арыкка келгенде эки ат жээктин берки өйүзүнө тең аттады. Суртай кашкат арыктан аттаарда ою менен эркинче секирсин деп тизгинди бошото узарта кое берди. Кашкат арыктын аркы өйүзүнө аркарча так түйүлүп, илинбей барып, төрт аягы менен тең түштү. Кара боор аттаганда чыга бериштеги жээктин кемерин кемтий басып, арткы эки буттун кабайлары сууга малынып, чалкалай түшүп барып очорула калды. Кашкат ош жерден бөлүнүп түтүндөй созду. Узагандан узады. Эгерим алдына жылкы салбаган күлүк кара боор кашкат өтө бергенде чыңырып, кишенеп жиберди жаныбар. Супатай билсе кашкаттан да карагер жоргого ыраазы болгондур. Жердин түбүнөн ийиктей имерилип, үстүндө киши бар жок экенин билбей, чапканаттардан калышпай, Супатайды өзү менен кошо учургандын үстүндө учуруп, жагалмайдай сыздырып келатат. Кээде айбан мал эмес, адамдын да жакшылыгы унутулат эмеспи? Балким Супатай карагер жоргонун кызматын бүгүн билген менен эртең унутар. Супатай жол жээгинде ичи көөп, жинигип жаткан далай күлүктөрдү көрдү. Башкы төө тыныштын кечүүсүнүн чыга беришиндеги түзөңдө соорусу жарылып кетчүдөй тарсайып, эки капшытык карчытынан ашып, сүбөсүн керип, оозунан кан жини аралаш түтөктөп, жыгылам деп жыгыла албай, темтеңдеп үстүндөгү баласы түшө калып, ээгинен жөлөп жаткан чаар атка жолукту.
Башкы төөтүнүштүн секисине чыкканда Супатай карагер жоргонун оозун тартып, жолдун жээгинде өгүзчөн турган сакалын буурул чалган карыяга бурулуп, алактап шашып суроо берди. Кайсат чыгып баратат карыя? Келаткан күлүктөрдөн жазганып, жолдун четиндеги жайылып жаткан койлорун аркы кабакты эңкейтип, жапырып таштап коюп, кайра шашпай жол боюна келип, улаам чубап өткөн күлүктөргө ышкысын артып, өгүзүнүн мурдун чүйрүйтө тартып, ыңырчактын алдыңкы кашына боортоктоп сүйөнүп олтурган койчу Обдула калып, "Осу арыктан", деди камчысынын өмүрүн сабы менен кабаттай кармап. Кара боор менен бир шабдар каскат тең аттады. Арыктын аркы өзүнө кара боордон бурун каскат барып түстү. Сонун соң сол ат алдыга узап кеткенсиди. Супатай бакырып ийди. "Оозуң амай карыя, ошол чабдар ат, кашкат меники эле. Сеники болсо атың шыкты кой карагым", деди карыя. Көптөн бери чогулуп мындай күрдөөлдү тамаша кура элек эки бир тууган эл мына бүгүн ойдогудай чер жазып, ойдогудай от боорун керишти. Бирин бири чабышып, бирин бири талашып, качан болсо эрдин кунун, эрегиштин айыбын доолашып, чырчатак, жалаа менен жүргөн казак кыргыздын мындай ынтымакка келишип баш кошкону акыры түбүн кут кылса алгачкы жаңылык болду. Гүлүк ат кошкондордун өңгөлөргө караганда бөтөнчө тынчы кетти. Бир ордунда чыдап тура албай, улам төмөндөн эрбен караан көрүнсө, кыйпычыкташып көздөрүн албай, ошол өзлөрү чапкан аттын дүбүртүндөй болуп, жүрөктөрү түрсүлдөтүп согуп жатты. Баарыдан кызык, бүгүн төлгөчлөр менен бал китеп ачкан көз ачык дуба көйлөрдүн күнү тууду. Аларга алашала той түштү. Кай жерде үймөлөктөрсө, ошо жерде төлгөчү бал китепчи. Ким эле болбосун сенин атың чыгат дейт. Төлгөчүнүн айтуу боюнча бир ат артта кала турган эмес. Агурган думаналарга кудайы деп ырым бере койсоң, "Оо мийин балам, сенин атың чыксын" деп бата берет. Ал ат кошконбу, кошпогонбу, аны менен думананын иши жок. Куйрукка чапса бытпылдык, төбөгө чапса ит болдук болуп, самындай эзилип келген байкуш эл ошого деле ишенип, балчы думана төлгөчүлөрдүн оозунан эбирип чыккан сөздөрдү анттай бек кармашып, кудайдын өзүнөн көзмө көз, оозмо ооз уккандай болушат. Ат күтүп олтуруп зарыккан элдин арасынан бөлүнүп, утурлап бастырган жалгыз жарымды солдаттар астынан тосуп, атын башка көзгө чапкылап, суурулап, кайра топко айдап кошот. Төмөнтөн созулуп чаң чыкса, ат келадат деп олтургандар ордуларынан ыргып, үрккөн койдой дыр дей түшөт. Ал чаң аттардын чаң эмес. Бери жакындап келгенде тайгунан минип кабака далдаланып, аттарды туурап жарышып жүргөн майда балдар болуп чыгат. Аларды да солдаттар дырылдатып, элди аралата кубалап, көпчүлүккө кошуп колун кезеп кайра тартышат. Бир кезде Боронбай баш болгон залкарлар чогулган дөбөдөгү топ камыштан учкан калың өрдөктөй дүрүлдөп, этек жеңин каккылап, ордунан тура шатырай түшүштү. Көпчүлүк аларды көрүп дүрбөп калды. Бирдемеден шек алгандай мыктылардын тобу жапыр тартка миништи. Алардын көбүнүн колунда дүрбү. Жалгыз келатат, качкан атко, жолдон кошуп жүрбөсүн. Чолпонкул болуш колундагы дүрбүсүн ат үстүнөн улам оңдой кармап, "Менин жерде кашка аргымагым экен", деди. Артында чукул турган Шерказы кесе айтып салды. "А жерде кашка болсо Супатайдын тай кашкасы". Чолпонкул мойнун буруп кылчайып, Шерказыны жаман көзү менен акырая карады. Аңгыча жанагы көрүнгөн жалгыз караан элдин аягына жете келди. "Кашкат экен, кашкат экен, кыргыздардын аты экен". Казактын ат чапкан балдарына ак көйнөк, кыргыздардыкына көк көйнөк кийгизишкен. Тартипке мурун көнбөгөн көлдөй толкуган көпчүлүк бири калбай тегиз атка миништи. Солдаттар келаткан күлүктөрдүн жолун ачып, тартип бузган бейбаштарды кылыштын кыры менен, кылыштын сырты менен жазгап, сабап да жүрүшөт. Суртай чогулган элдин эң аяккы тобуна жакындаганда күчүн жыйнап келаткан күлүктүн оозун кое берди. Кашкат ого бетер күүлөнүп сызды. Адатта ал кезде күлүк чаап чыгарып келаткан балдар өзүлөрүнүн аталарынын атактуусунун атын атап кыйкырып келчү. Ал аттын үстүндө ээриккен жалгыз адамдан бетер камчысын көкөлөтө булгалап, чикит ойногон балдардай чыңылдаган үн чыгарды. "Супатай, Суртай, Уултай, Супатай, Суртай, Уултай". Кашкат чулуудан жаңы кое бергенсип, көпчүлүккө аралашканда куйругун сыртына салып, жолдун тияк четине бир,
бияк четине бир чыгып ойноп, чүйүлгөн көкүлүнүн алдындагы кашкасын жаркылдатып өтө берди. Ошондо да мен менсинген курч аттар мытыраң-мытыраң этип төрт аягы тыбырап кашкатка илешпей артта калды. Суртай маарадан өтүп, калың элдин аягынан башына чыкканча, Супатай, Суртай, Уултай, Супатай, Суртай, Уултайлап кайра-кайра чаңырып, кайра-кайра кыйкырып жүрөт. Ушул ат чабышка Кашкаттын атасы Кашкайгырды минип, баягы Кадыркул да Торсо Балба менен келген. Ал Супатайга негизи жакын тууган. Ак пейили, ак тилеги менен ушу Супатай байкуштун Кашкаты чыкса экен. Уултай жеңемдин мээнети талага кетпей, эмгеги кайтса болду. Казак кыргыз чогулган жеринде атынын кашкасындай таанылып, арбагы көтөрүлүп, бактысы ачылып, кул наамы өчүп, эл катарына кошулуп калышса жаман болбос деген ойдо болчу. Торсо Балван болсо бечаралыктын айынан атайлап бул ашка күчүн алып келген. Ал жеринен сайыш же күрөштү эңсеп чыккан. Анын үлүшүнө кече сайыш дейди. Бул адам эмес эле өзүнчө жылып жүргөн дөө турбайбы деп казактар турпатынан чоочуп беттеш албай байкесин беришкен. Ал Кадыркулдун кашкайгырын минип, найзасын ийнине арта салып, кыл чайнап ары бери бастырып турганда казактарга ополтоодой көрүнсө керек. Канча кылган менен туугандын иши тууганда, кашкат чыгып, анын үстүндө Суртайдын ураан чакырып, чаңырып баратканын өз көзү менен көргөндөн кийин баягы Кадыркул байкуш сүйүнгөнүнөн чыдабай ыйлап жүрөт. Жанында турган Торсодон улам, «Келе токе, насвайлап олтуруп, Торсо Балбандын кончуна сойлоткон өгүз мүйүз чакчасындагы насвайын үстөкө бостук шыкап, улам оозуна куюп жатып, боркогу булганган балдардай тегерек кара сакалы бүт ботала». Көпчүлүк баарыдан да ошол Кадыркулдун кейпине боору катып жатат. Калың эл чыккан атты көрөбүз менен азан казан. Биринин үстүнө бири үмөлөктөшүп, кашкатты ортого алышып, тегеректеп жолду буйт. Ырчылар Калмырза менен Найманбай кашкатты мактап жаагын жанат. Калмырза, арпаны жара чайнаган, ар кардай көзү жайнаган. Найманбай, буудайды жара чайнаган, бугудай көзү жайнаган. Калмырза, кунанынан курш чыгып, куу мамы кылып байлаган. Найманбай, атактуу күлүк айгашка алдына жылкы салбаган. Биринчи аттын байгесин Сооронбай кармаган. Миңдилде. Боз калта менен чымчып буума болуп, шыңгырап, сызма боосунан 2-3 мерилип, Сооронбайдын ээринин кашында оролуп турат. Койго чыкканда бир дилде эки кой. Уултай байкуштун балдарынын колуна тийсе, бул жаман оокат эмес го. Дилдени көргөндө суранчы колго түшүп, боз калтадан эки көзү өтүп, сук иттей тилин чыгарып, эрди башын жаланып, ичи ысып өлүп баратат. Ой, дүнүйөң менен куруп калой. Сооронбай мындан бир аз мурун бирөө капилетинен келип, төбөгө шылк эттере муштап кеткенсип, кабагын чытып суранчыны сус карады. Ат сеники беле? Ооба. Мен сага эмне деп айттым эле? Сиз деп суранчы сөзүнүн аягын улай албай кетинчиктеди. Сооронбай буркуйду да, байге жок, деди. Суранчы кеңил жерден ар бери жегендей кайра тартты. Ал эми Сооронбайга эмне болду? Аны кайсы кудай тас төбөсүнөн урду. Ал эмне буртуят? Же ошондой чоң жерде кыргыздын аты чыгып, намыс алганы Боронбай үчүн өлүмбү? Ал ат чабылардын алдында суранчыга эмне деп айтты экен? Суранчы Сооронбайдан кагуу жеп келгенден кийин көпчүлүктү көзүнө илбей жазганбай туруп Супатайды камчы менен төбөгө басып-басып калды. Акмак, кул, атабабаңдын оозун урайын. Сага байге түгүл атаңдын башы жок. Мен эмне деп айттым эле? Супатай, Суртай, Уултай урааныңарды. Ай кой деген киши болгон жок. Өзү урду, өзү сөктү, өзү басылды. Көрсө ат чубатардын алдында кыргыздан келген күлүк ээлерин бүт чакырып алып, Сооронбай, кимде кимиңердин атыңар чыкса, ата келип ураан чакырсын. Балдарыңарга айтып койгула деген экен. Атаке Сооронбайдын чоң аталары. Сарбагыш элинен уругу башка бирөөнүн аты чыкса да, ата келип ураан чакыртчу. Ал эми казак кыргыз беттешкен жерде кыргыздын аты чыкса ата келип ураан чакыруу керек. Сооронбайдын атаке тукумунан экенин казактар жакшы билет. Ошон үчүн Сооронбайдын аты чыкты болуп даңк калсын деген Сооронбайдын ою тура. Мына Боронбайыңдын кырсыкта болтурганы. Ал ансыз деле кыйкым таппай араң турган. Жанакы боз калтадагы миңдилде шилекейин чууртуп,
napсисин агыттырып, кулкунун кургатып бараткан. Кантип өз алып каларын билбей, бир жокшултоо керек болуп турганда, эми ага шына кагыла түшпөдү. Суранчы Кудай берип кашка чыгып калса, ата келе уран чакырсын, деп Супатайга эскерткен. Кайра-кайра такыган. Супатай да буга макул болгон. Бул иш жалгыз Суртайдан кетти. İştin jönün teriştirbey turup, Surançı aksımdık kılıp, balasına öz üretpögende kim ürettü, dep Supatay'dı urup oltırat. Supatay bul işten ak, al balasının Supatay, Surtay, Uultaylap urağın çakırarın bilbegeni çın. Kaşkat murunda neçen çıkkan, anda Surtay Surançının atalarının arbağın çakırıp, avaydıldalap gelçü. Çunak balanın bugün Kazak yerine gelgende, Supatay, Surtay, Uultaylap келерин ким билиптир? Суранчынын кошоматчылары деле кой, ээ жаа бербейт. Супатайды ого бетер жүрөгүн түшүрүп чүнчүтүп салды. Санда жок кишилер келип, санга кошулуп, казак кыргыз тобун жарып, уранга кирип турса, айтылуу Сооронбай суранчылардын аталарынын аты ушундай жерде ооз калынбаса, жашабаган Суртайды эртең казактын чегинен өткөндө көрүп ал, боорун жарып өтүн алат. Суранчы эми чындап Суртайды кысмак алды. Эмне үчүн мурун оозун албаган, оюңа келбеген ураанды чакырдың? Муну сага ким үйрөттү? Бала чынын айтып таштады. Үйдөн аттанып атканда кокус атың чыгып калса, элдин аягынан башына чейин ушунтуп кыйкырып өт деп энекем уадамды алган. Супатай эми кашкатка анчалык назар салбай, эмнеси болсо да бир туу сайып берди дегенчелик кылып карагер жорго менен алек болду. Аттар менен жеринен тең келип, кыйналган эмени түн ортосуна чейин жетелеп жүрүп таң ашырды. Бир тике кырданып, кийимчен аманат жата калып, куш уйку салды да, анан бирөө тартып ойготкондой ыргып туруп, жерге жарык киргенде жоргону отко койду. Кечээ мен кайда бардым? Миндиңер беле жок беле? Дебестен кыйналганын, чарчаганын билбей жем издеп окуран аткара кер жорго. Супатай жоргонун жабуусун шыпырып, терин кырып, 4-5 кочуш арпа чайната салды да, жорголор топтолгончо кайра токуп, Суртайга мингизип, ары бери бастыртып койду. Суртай чогулган элден окчунураак барып, жутунган сайын жерден бетеге үйдүрүп, кайра оозун өйдө тартат. Анын үстүнө кечээ ат чаап, ээрге жанчылып кыйналган Суртай шылк этип үргүлөп, башын ээрдин кашына уруп ала таштайт. Кайра эки жагына элеңдеп карап коёт. Ошентип турган кезде кайдан чыга калганы белгисиз Суртайдын жанына улгайган эки окшош казак пайда боло калды. Экөөнүн аты тең келишимдүү, кийген кийимдери жарашыктуу, салаваттуу адамдар экен. Алар биринен сала бири Суртайга суроо бере баштады. Кимдин баласысың? Кай жерликсиң? Атың ким? Кеше каскатты шапкан бала сенсиң ба? Суртай кагылып калган чоң кишиден бетер алардын суроолоруна салмактуу жооп берди. Атам тээтиги кашкатты минип келаткан. Кам чыгармаган колун өйдө көтөрүп, ары жактан бастырып келаткан Супатайды көрсөттү. Супатай баласынын жанына келип, буйдала калган эки кишини көрүп, алдагандай немелер? Сооронбайдын жигиттеринен би деп жүрөгү опколжуп бастырган. Анын үстүнө көпчүлүктө башаламан, опур-топурдан пайдаланып, ат уурдап кетме, ат минип турган кичине балдарды алаксытып, ээрдин үстүнөн алып ыргытып ийип, болбосо ат маты менен ала качма сыяктуу жаман адаттар кычап турган. Супатай чукул келип калса да, эки киши кебелбестен Суртай менен сүйлөшө беришти. Сен не кеше каскаттын үстүндө Супатай, Суртай, Уултайлап уран шакырдың? Бал эмеспи? Суртайдын кечээ суранчынын сөзүнөн кийин жүрөгү түшүп калган. Атасынын жанына жакындап калганы жакшы болду. Супатайды көрүп, эрдемсинип кетти. Болбосо баа деп бакырып, аттын үстүнөн түшө качмак. Казактар баланын корккон түрүн биле коюп, жалпак тилге салышты. Коркпа карагым, биз сага тиймейбиз. Аншейин ак таанысканы келип отурмуз. Супатай атаңдын аты. Суртай өз атың экен кой. Агултай нең болады? Чоң энем, чоң энем? Чоң энеңдин төркүндөрү барма? Жок. А неге? Кичине кезинде казактан колго түшкөн экен. Төркүнү кайда калганын билбейт. Эки казак аттарынан кандай кулап түшкөнүн Суртайды карагер жоргонун үстүнөн жерге кантип илип алышканын өзлөрү да билбей калышты. Баурум ай, баурум! Ийик астыда болуп жаткан окуянын эмне экенин түшүнбөй, Супатай кашкаттын үстүндө катты да калды.
Бир кезде чачылган оюн жыя коюп, аттан ыргып түшүп казактардын колунан бошун албай, эсооп боругуп, чырылдап жаткан баласын колдон тартып талашты. Эки казак суртайды кое беришип, эми супатайды кучактап, бакырып жыгылышты. Күн аркан бою көтөрүлүп, ысык илеүү менен жерди жылыта баштады. Бүгүн да асман киргили жок, уйкусу канган көздөй тунук. Сары талаанын күн чыгыш жагынан батышты карай чубала созулган узуун капчыгайдын өндүрүнөн дың суугандан тартып, тынымсыз жүрүп туруучу арылдаган шамалы, эртели кеч эки беттин отун, кулак мурундун учун жалап жуктаган ызгаары кечээтен бери бул жерди таштап, шашылыш жумушу бардан бетер бир жака кетип калгандай жимжырт. Анда-санда оолоп чычкан аңдыган насвайчы күйкөлөр бирөө далысын ушалап кытыгылап жаткансып, эки канатын эпилдетип, ийкеңдеп далайга чейин бийлеп туруп, анан лып басып калчудай телп этип жерге түшөт да бетегенин түбүндөгү чычкандын ийинин оозунан чөй илешкен чалабула бирдемени сермеген болуп кайра сепсеңдеп асманга көтөрүлөт. Лакыя тоюп алган эмедей күнгө төшүн тосуп, айланага көз кырын чаптырып, бир дөбөдөн учурсаң аркысына ыргыткан ичмектей далдайып барып конгон биринекин ак сарылар жүрөт. Алыстан караганда көмкөргөн герден чыныдай аппапак кырка тигилген боз үйлөр. Ошол боз үйлөрдүн тегерегинде байланыштырылган токулгалуу, топ-топ аттар, табак көтөрүп меймандарга эт тартып, жүгүрүп жүргөн уландар, кайнаган самоорду бууланта колдошуп бараткан келин кыздар, бири аттанса бири түшүп жаткан ашка келген эл көзгө алда кайдан даптайын көрүнүп турат. Тамаша болчу жерге эл карааны калың этектүү чогулду. Байкоодо кечеки ат чабыштан да бүгүнкү жоргонун кызыгы укмуш болчудай. Таң атканча ырчырдатып, комуз черттирип, кыяк тарттырып, шатыраш атман салтанат курган мыктылар элдин зарыгып күтүп калганы менен иш эмне? Алар качан гана уйкусу кангандан кийин козголуп, керилип чоюлуп кулаш жайып, шашпай чайланып, анан келте оорусу бардай ыңгырана, ныксырап, түнү бою тепкижеп чыккансып, ат үстүндө бүткөн боюн жыя албай шылкыйтып бош таштап, илең салаң болуп барсакпы, барбасакпы дегендей жигит жалаңы менен каалгып келип түшүп жатышты. Эл чогулуп улуктар келгенден кийин кечээки буйрук окуган казак жигит бүгүн да топтон бөлүнүп, баягы дөбөгө ат чам бастырып чыкты да тизгинин жыя тартып тура калып, беш мантынын чөнтөгүнөн бир барак кагаз сууруп чыгып элди карап буйрук окуду. Байгеге кошулган, тандалган жорголордун саны 85. Жоргону эки тараптан 4-төн 8 киши айдайт. Мындан тышкары 2-ден 4 киши деген аттар менен орто жолдон тосуп, жорголор менен кошо келет. Булардын милдети кимде ким жоргосун жорголотпой чаап келсе, жолдон кошкон же түпкө жетпей качкан жорго болсо, ошого көз салат. Ээси тарабынан кылмыш болсо 3 жылга набакты, мал мүлкү казынага алынат. Казак жигит андан ары жорголордун байгеси эмне экендигин, канча жоргого байге сайылгандыгын, даектерди кимдер кармагандыгын кошо окуй кетти. Казак кыргыздын ичинде мындан башка кат билгени болбосо керек. Буйрукту дайым эле ушул жигит окуучу болду. Супатай карагер жоргону өзү минди. Ал жоргосунун өлчөөсүн да, ыгын да жакшы билет. Колуна салмак туура камчы алып, үстүнө жука бешмант, башына калпагын кийбестен топу кийди. Жорголор элден бөлүнгөндөн баштап айдалды. Анткени ат айдоочулардын айтуусуна караганда улуктардын тапшырмасы ошондой көрүнөт. Жорголор менен келаткан 2-ден 4 киши ат тизгинин буруп орто жолдо калышты. Жорголор белгилүү жерге жеткенден кийин ат айдоочулар аларды катарга тизди да жапайы канаттууларды танауына тараткандай шар эттирип кое беришти. Адегенде үрккөн жылкыдай бири бирине урунуша кетишти. Андан кийин кимди ким көрсүн. Коюу туман уюп, тополоңу тоз болуп, жер дүңгүрөдү да калды. Көптөн кийин барып алдыңкылары топтон бөлүнүп, желе тарта учкан каркырадай чубалышты. Карагер жорго каадасынча супатайды алып учуп, тарткан жерден бут атын бөлүндү. Казак кыргыздын булуң бурчтарынын далайынан шып калып көп жорголор чогулса да, байкоодо карагер жоргого теңдеш бир да жорго жок көрүнгөнсүдө. Супатай ээрдин үстүрө ныг олтуруп, эки үзөңгүнө алдын көздөй учкай тээп, тизгинди жыя кармап, урдургандын үстүнө урдуруп, зыркыратып баратат. Бирөө качып, калганы кууган эмедей, артынан жабалактаган калың жоргонун дүбүртү мөндүрдөйдү урайт.
Алыстан алыстан жолду тосуп турган баягы 4 кишинин карааны майда нокот сыяктуу бүлбүл көрүндү. Улам жакындаган сайын ошолор экени даана болду. Супатай аларга бат эле жете келди. Ал төртөө да аттын оозун ченебей кое беришип, карагер жоргонун артынан сая түшүштү. Салган жерден курч аттар жоргого жабыша калды. Барган сайын өксүй беришти. Супатай казак кыргыздын чогуусунда карагер жоргону эл көзүнө көрсөткүсү келдиби, ошондон маарага чейин оозун жыйган жок. Маарадагы элдин аягынан деген курч аттар менен кууп, жоргого куйрук улаш илеш албай коюшту. Эл катуу дуулдады. Бара келди. Мал болбосоң кое кал. Жорго деп ушуну айт. Жок, бул тегин мал эмес, канаттуу жылкы. Дуу-дуу басылгандан кийин баягы суранчы барып дагы кур келди. Биринчи жоргонун дайеги миң кой экенин, аны казак кыргыздын улуктары соогатка талап кеткен угулду. Тамаша бүттү, эл тарай баштады. Ат менен жоргонун байгесинен ырымга бир тыйын албай, супатай суртайлар бозоруп кайтышты. Эл тараары менен сары талаа өзгөрдү. Мунарык түшүп, ак куюн жүрүп шамаалдай баштады. Бир пастын ортосунда тоо-тоонун башын булут чүмкөдү. Бирде үзүлүп, бирде кошулуп тынчы кетти. Түрмөктөлгөн кара булут канатын жайып нөшөрлөп төгүп жиберди. Кече этен берки улуктар олтурган дөбөнүн дал өзү да карарып түнөрүп калды. Ал жерди мөндүр, жамгыр аралаш катуу сел каптап кетти окшойт. Обору кеткен зулумдардын олтурган ордунан жийиркенип, сары тала өз бетин өзү тазалап жууп жатса керек. Чагылган жаркылдап, оттугун чагып куусун тамызды. Жанагы улуктар аттанган дөбөдөн жалыны алууланып кызарып өрт чыкты. Түйдөктөлө буралган кара кочкул коюу түтүн көкөлөп, жалындын илеби асмандын бугоруна жабыша түштү. Сары тала жууп кетире албаганын шыркырата куйкалап, жалындатып өрттөп жаткан көрүнөт. Супатай менен Суртай күндөп түндөп жүрүп олтурушуп, токмокко келишти. Алар бая күнү казактагы ат чабышка баратып, шаардын чет жакасындагы жапыз салынган бостамдардын бирине конуп кетишкен. Шаардын ошол казак тарабындагы чоң суу жаккы жээгин дунгандар ээлешкендиктен Дунган көчө деп аталат. Ошол көчөнүн дал орто ченинде чатырынын үстү камыш менен бойролоп жапкан, жарашыктуу чакан эки бөлмөлүү татынакай там бар. Малы жок болсо да дубалынын бир жак капталын илгери үмүткө бастырмалап койгон. Окатка бүйрө, короосунун артында өзүнө тиешелүү үй ордундай жерге сабиз, пияз, калемпир аралаш түркүн жашылчалардын баш-баштарынан калтырбай айдаган Губар деген дунган жигит ушул тамдын ээси. Жанагы жашылчалардын жетилгендерин четинен үзүп, эртели кеч базарга алып барып сатып, аял экөө 2-3 жаш балдарын багып окат кылышат. Губар Супатай менен жакшы таанышып, ошол казакка аттанган түнү экөө тең башынан өткөргөн азап тозокторун, бечарачылыктарын калтырбай жерине жеткире, муңдашып, таңкы тоок чакырганга чейин укташкан эмес. Эртең менен аттанаарда достошуп ажырашкан. Сиз кайра өтөрдө келмей коймоң, деп Губар какшап калган. Губар бая күндүз ат чабыштан келаткандардан Супатайдын дайынын сураган. Жоргосу да, аты да чыкканын уккан. Ошол замат соодасын таштап, үйүнө чуркап аялына сүйүнчүлөгөн. Базардан 10 чакты боо беде сатып келип, эчак аттарга даярдап койгон. Губар үй бүлөсү менен тынчы кетип, улам казак тоо жаккы жолду тиктеп жатканда, Супатай уулу экөө анын короосун имерилип, дарбазасына жакындай түштү. Губар бала чакасы менен чуркап чыгып, досун кубанычтуу тосуп алды. Супатай менен Губар бул түнү да укташкан жок. Атка көптөн бери урунду болуп жүргөн Суртай башы жаздыкка тиери менен көшүлдү. Супатай төшөк үстүндө чыканактап жатып, уккан көргөнүн чып-чыргасын коротпой айтып берди. Мындай абал дунгандарда да оор экенин айтып, Губар Супатайдын сөзүн улады. Ал өмүрү өткөнчө аялы менен Илирдин кулу болуп калганын, Илир жыл бою иштетип, акысына тоголоктан, кокон тыйын төлөбөгөндүгүн айтып, сөзүнүн акырында жаш балача бышактап жиберди. Губардын аялы Фюхер көрбөгөн аяшы калыйчага белек бечкеге арнап, Супатайдын куржунуна салды. Супатай менен Суртай эртең мененки насипти Губардын үй бүлөсү менен чогуу татышып, камчыларын сүйрөп эшке чыгышты. Артынан Губар менен Фюхер узатып кошо басышты. Жуп аттанаарда сомодой-сомодой болгон аттары шайдоот, камчылары өрүмдүү, канга тойгон даңгыттардан бетер ууруттары салаңдаган, далдайган-далдайган 10 чакты жигит ат үстүнөн обдулуп, дубалдын кырынан моюндарын созо,
ушундакен, ушундакен деп коорашты. Буларды жалт карай салып, бир жамандык жышаанды сезгендей, Супатайдын жүрөгү шуу дей түштү. Бүткөн бою титиреп, колу башы калтырап кетти. Алардын ичинен бирөө өкүм кыйкырды. Өй, алдагатты бери жетилеп чык. Супатай апкарып калды. Жооп кайтарганга күтүшкөн жок. Короонун каалгасын талкалашты. Губардын араң илинип турган дарбазасы тиги жигиттердин балбан колдоруна туруштук бере албай качырап кыйрады. Баары аттарын жүткүнтө теминип, тепсетип өлтүрчүдөй короого кирип келишти. Эки жигит аттан түшө калып, бирөө кашкатты, бирөө карагер жоргону жетеледи. Супатай жүгүрүп барып карагер жоргонун суулугуна асылды. Губар кашкатты тизгинден алды. Атчан тургандары Супатайды да, Губарды да өрүмдүү жоон камчылары менен чоку талаштыра басып-басып алышты. Супатайдын төбөсүнүн тебетеги ыргып, жаак эти жарылып, башы эки үч жеринен айрылып, көзүнөн от чагыла түштү. Суртай чыңырган бойдон кулачын жайып, бетинен кан шоргологон атасын кучактап жыгылды. Супатайдын колунан тизгин чылбыр чыгып кетти. Көздөрү ымыр-чымыр болуп, жер караңгылай түштү. Демейде бир боо сабис талашып, таа дегенде чогула калчу дуңгандар Губар он жолу тааласа да карап туруп, бирөө басып келген жок. Алардын да келбегени туура. Тигилер белгилүү Сооронбайдын жигиттери. Кокусаларга кол салса, илир менен булардын жигиттери Сооронбайдын жигиттерине болушат. Бөөдө таяк жешет. Губардын таасы талаага кеткен таада. Рухазык YouTube каналы. Шамшынын бели. Бул атактуу даван. Кимдер гана ашпады дейсиң. Төрттүлүк малын чубатып, санжыргалуу салтанат менен байлар да ашкан даван. Таманын ташка тилдирип, кар менен музду жыңайлак кечип, шыймылчагын какшатып, жилик сөөгүн сыздатып, согончогун канатып, мал артынан темтеңдеп, малайлар да ашкан даван. Найза кылычын жалаңдатып, тулпарларын бургутуп, кумду эшилте бастырып, ташты омкортуп каздырып, өрүүдөн секиртип, ылдыйдан түйүлтүп, нечен-нечен баатырлар да ашкан даван. Каргаса кар жаап, жалгаса жамгыр жаап, кара бетине алганда жайдын чилдесинде да жол бербей, бороон чапкын түшүп, булут ойноп, куюн кутуруп, будуңчаң болуп өңгүрөп жатып алмасы да бар даван. Короосу менен койду, үйүрү менен жылкыны, кызыл тазыл жасалгасы менен көчтү, бойго жеткен нур жүздүү кызды, болуп турган жылдыздуу уулду, капталдан муз чарт этип, көз ирмегенче шып дей түшүп, көчкүсү басып жок кылган даван. Мына ушундай көчкүсү жүрүп, тоодон ташы кулап, капчыгайынан суусу үйрөлөп, кар муз аралаштыра агызып, бетине алып турган күнү Супатай баласы экөө жөө жалаңдап, жаралуу кийиктей ээрчишке келатат. Супатай Суртайдын токмоктон чыкканына 2 күн болду. Эгер ат менен жүргөндө бул белден кечээли ашып кетишмек. Күн төбөгө келгенде Карасайды көчкө алган жылганын аягына келишти. Жолдун оң жаккы жээгиндеги сандык ташка көчүк басып, бир аз эс алышты да куржундун оозун чечип, Губардыкы берген тузу жок момодон шылдырап аккан мөңгүнүн суусуна ымдап 2-3 жешти. Суртай кечээтен бери атасынан калышпай келатат. Ал катуу чарчады. Улам токтогон жерде колу түшкөн кулундай чалкасынан түшүп, асманды карап жата калат. Ал азырда момону кырданып жатып чайнап олтурат. Токмокко токтой, түн катып жүрүп олтурсак болмок ата. Супатайдын камчы жеген башы салмактанып, оң жаккы кашынын үстүнөн шүйшүн аралаш чыпылдап аккан суу жарага жабышып, таңылган жука чүпүрөктүн сыртынан сызылып тамчылап турат. Ал өзүнүн кабелтеңинен туруштук берип, эрдин кесетиштеп, тырышып араң басып келатпайбы? Баласынын айрым суроолоруна жооп бербей да калат. Кыбырайлы тур, көтөр тиги баштыгыңды, ал таягыңды. Баары бир алар жолдон да тосмок, ээн жерде өлтүрүп да коюшмак. Экөөбүз үчүн ким өч алат? Апаңбы? Губардыкынан алганы жакшы болду. Эми алардын бизди атасынын акысы калган жок. Алчусун алды. Мен Боронбайдын кыязын көрүп, казак жеринен эле алатко дегем. Жүрү кеттик. Супатай Карасайды көчкө алган жерден тез өтүп кеткиси келди. Бул жердин сыры белгилүү. Бир күн мурун жаш кар түшүп калса,
Эски карын кошо силеп көчкү жүрөт. Кече кар түшкөн. Бүгүн да дал ошондой болгон турат. Мындан 10 чакты жыл мурун ушул жерде кайгылуу окуя болгон. Карасай деген бай чүйгө мал төлдөтүп көктөп, кайтып Кочкорго келатканда анын көчүн ушул жерден көчкү баскан. Тигине тетиги капталдагы кашааланган кара жер кыртышы менен шып жылып келип ушул коктуну бууп, дөмпөйүп дөбө болуп туруп калат. Анда эмнелер гана жердин алдында калбады дейсиң. Бойго жеткен эки кызы, жаң үйлөнгөн келин уулу, бала бакырасы болуп 20 киши, атан төө, айгыр аттарга артылган, көз тайгылткан дүнүйөсү менен ал эки саатта жок болгон. Супатайдын жүрөгү солкулдап, Суртайды билектен алып, ылдамдап энтелеп шашып өттү. Өтө бергенде кар жарылып, чарт этти. Көчкү, мөңгүгө толуп, кум таштар кошо жылып, эпкини капчыгайдын аркы бетине серпиле түштү. Кара кум аралаш коюу куюн чаң тумандай уюду. Тарткылыгы жок байкуштар аман калбадыбы? Супатайдын бүткөн бою титиреп, жүрөгү опколжуду. Суртайга коркконун билдирген жок. Артынан көчкүнүн дабышы шуу дегенде ата деп бакырып Суртай Супатайдын этегине жабышты. Коркпайланай, бул жер Кудай өзү сактады. Белге жакындашты. Даван көрүнүп калды. Бороон, борошо аралаштырып, кум учуруп, кар бурганактап, туу белдин өзүн уюлгутуп, боройлото келип уруп турат. Соккон бороон аркы үйүз, берки үйүздөгү жаламаз оолордон тайлактын боздогонундай созулган жаңыргын чыгарат. Үстөкө бостук бороон, майда кум менен кургак карды аралаштырып, асманга ак куюндатып учуруп барып, анан кайра жерге топурак төккөндөй себелейт. Күнү кече ушул белди булар карагер жорго кашкат менен ашпады беле. Анда бул бороон кайда эле? Ал күнү күн чайыттай ачык болуп, мемиреп жылуу тийбеди беле? Анда аттуу жөөлүү жолоочулар да үзүлбөй каттап атпады беле? Кана алардын бири бүгүн мындай да. Туу белге канчалык тырышса да Супатай баласы менен чыга албады. Жол тайгак, көк жалтаң муз. Белдин өзүнө көтөрмө бою чукулдаганда бороон улуп, кар аралаш борошолоп, ышкырып келип экөөнү кайра таңылчактай томолотуп учурат. Супатайдын этегинен тартып Суртай жылдырбайт. Супатай төрт аяктап дагы эмгектеп жылып жөнөйт. Эми бүгүн түнгө калса бүттү. Супатай, Суртай жок. Аталуу балалуу экөө эки жерге төгүлбөгөн уйдун карынындай томпоюшат. Мынабу дуулдап турган бороон кимдин жанын койсун? Тилсиз жоо деген ушул. Жалынганыңды билеби? Качан гана Супатай менен Суртай экөөнү тоңдургандан кийин күн чайыттай ачылып, бороон токтоп, шамал басылар. Мунусун ким билсин? Эртеси күндүз жору кузгунга той түшүп, капкаяктагысы чогулбайбы? Болбосо түнкүсүн топтошкон бөрүлөр жыталып, ар кимиси ар кайсы жондордон улуп, бирин бири чакырышып, тарпын калтырбай, кийимине чейин тытып талап кетишеби? Ким билет? Супатайдын жан тери келип, акыркы кайратын топтоп, төрт аяктап тырмышып, улам эки колдоп, тырмактап кар чапчып, Суртайды чыргадай сүйрөп олтуруп, өлө тала белге чыкты. Эки бети албырып, кара көк тартып түтөгүп, жүрөгү жарылып кетчүдөй сокту. Туу белге токтошкон жок. Кайра бороон учуруп кетчүдөй чоочулашып, мас кишидей тампалаңдап, чыкыйга койгондой сендиректей түшүп, белдин берки багытын көздөй эңиштеп жөнөштү. Суртай улам эңкейиштеген сайын атасынан алыстай берди. Качан гана Супатайдын карааны үзүлүп баратканда ата деп чыйылдап, ыяралаш үн чыгарды. Супатай артын жалт карай салды. Суртай телчиккен козудай чайпалып, араңдан зорго аяк шилтеп, атасынын бутун кучактай жыгылды. Узунунан түшүп эчкирип ыйлап жиберди. Эмне болду тегеренейин? Бутум! Супатай шашкалактап баланын буттарын карады. Чокойдун таманы түшүп, манжалары кызарып турат. Бала качыраган кар аралаш тоң жерде далайдан бери жыңайлак басып келаткан экен. Эки утунун беш манжалары менен согончокторун эч ак эле үшүк алыптыр. Бармактары барсайып ыйлактанып турат. Супатай чокоюн сууруп жиберип, баланын эки утун эки колтугуна жылаңач этине кысты. Акырында сай сөөгү какшап, кылгырган көз жашы эки каректин кычыгын айлана тегеренди. Узун кирпиктерин удаа-удаа ирме-бирмеп алды эле жиби үзүлгөн мончоктой жылуу жаш чуурду. Калгул менен Торсо Балбан жорголор келгенден кийин көпчүлүктө кымгуут,
ызычуу түшкөн опур-топурдан адашып, Супатай менен Суртайды таппай калышкан. Алдыда болсо жете барарбыз. Артта калса бизди табар деген ой менен озунуп жүрө беришкен. Алар ошо бойдон Супатайларга жолукпай, Кочкорго мурун келишти. Торсо менен Калыгул тигилерди кырсыкка учураганын кайдан билсин. Келери менен ат үстүнөн түшпөстөн Уултайды сүйүнчүлөштү. Уултай келин экөө акмалап жол карайт. Балдары улам кечиккен сайын чыйпыйы чыгып, шамшынын белинен көздөрүн айырбайт. Бир күнү намаз дигер менен намаз шамдын ортосунда артынан ийирчиген Эрбең деген баласы бар. Мойнунда асынган баштык үштүктү эки караандын үйүнө жакындап калганын алачыгынын кырчоосуна сүйүнүп турган Уултай даана көрдү. Уултай аны суранчынын айылы тарапка куугун айылы тараптан куугунтук жеп, конорго үй таппаган кайырчылар деп ойлоду. Уултайдын көз алдына карагер жорго кашкатты минип алчактата бастырып келаткан Супатай менен Суртайдын элеси келип турган. Эшиктөрдөн жакын ийик астына келгенде алдыңкысы Супатай экенин тааный коюп ордунан тура калам деп Уултай 2-3 мүдүрүлүп көмкөрөсүнөн жыгылып кетти. Бери жактан бутун араң шилтөөгө жарап келаткан Супатай энесин кучактай жыгылды. Калыча үйдөн жүгүрүп чыгып Суртайды басып калды. Уултай эсин жыйып үйдөн чөйчөккө суу куюп чыгып балдарынын башынан имире айландырып ырымдады. Анан баары үйгө кирип коломто тегеректешти. Калыча отту калап алоолонткон экен. Аласала көргөндө эстери чыгат деди окшойт Супатай башынын жараатын бетинин айрылганын анчейин үшүк алдырган өңдөнүп оттун жарыгынан далдалап караңгылаткан болуп калыйча менен Уултайдан кууп айланып турду. Отко жылыган сайын бүткөн бою жибип энеси тынчын алган суроолорго жооп бере баштады. Өмүрүндө мындай сүйүнүч бактылуу көп адамдардын турмушунда болгондур. Бирок Уултайдыкындай болгон эмес чыгар. Бул Уултай үчүн биринчи сүйүнүч, биринчи вакыт. Уултайдын жүрөгү кабына токтобой, мойнуна чалма түшкөн азоодой түрсүлдөп сокту. Бүткөн бою титиреп, колдору карышып, жаагынан ылдый жылуу тер суудай агып, көл шал түштү. Ысыганына чыдабай караптап кетти. Келини, балдары чурулдап үстүнө түшө калып, бетине муздак суу чачышты. Уултай көптөө барып эс алды. Ал солуктап, өпкөсү көөп, уйкусу чалаганган жаш балача оозун кере-кере ачып эстеди. Анан акылын топтоп, эсин жыйды. Үй ичи көз ирмемге тынчтана калды. Башында тозулуп бараткан кош бүктөм бөз жоолугунун бир учун жазып, маңдай терин шыпырып, бетин сүрттү. Кайра оңдоп салынып, балдарына бир сыйра көз жүгүрттү Уултай. Оор улутунду. Бардык күчүн жыйып туруп, эки капшытын кере дем алып, катуу үшкүрүп жибергенде эчен жылдан берки ичинде сакталып, чел байлап үй тигип, жедеп кычып калган ачуу күйүттүн үйү бузулуп кетип, оозунан оттун илебиндей ысык буу чыкты. Уултайдын өндүрү коолдоп, илдетинен ажыраган дартмандай жеңилип, ичи ачыла түштү. Кудайга эч арманым жок. Сөзүнүн башын ушундай баштады. Малда болсо, кашкат, карегер жоргого ыраазымын. Акыбетиме кайтарды. Эмгегимди жеген жок. Мен ал өкү аркылуу ойлогон оюма, тилеген тилегиме, көксөгөн максатыма жеттим. Күйүтүмдү күйүдүм. Бугумду чыгардым. Ал эки аттын байгесин талаган улуктар тойбогонун тойгузуп. Жыртыгым болсо бүтөп, жылаңачым болсо кийиндирип алсын. Башыңа раман болсун, мал табылат. Таекелериңди таап берген эки атта эмне арманыңар барса дагы кетейиндер. Уултай сөзүн токтотуп, эки жагына күйшөлүп, бир аз тынчала түштү. Суртай чөнтөгүнө кол салып, бет арчысын сууруп чыкты да, учундагы түйүнүн чечип, жылтыраган бир тегерек нерсени Уултайга сунду. Энеке, ушул шакекти өз колуң менен чоң энеңе бер деп, таекелериме аманат тапшырышты эле. Уултай шакекти ала коюп, оң алаканына салып, оттун жарыгына тиктеп-тиктеп туруп, эки колун уучтанган бойдон бооруна кысып, эч аа коюнан чыгып унут болгон казак тилинде бакырды. Шешем ау, шешем. Малдуулар жайлоого тегиз көчүп, жакада баягы Супатай жатакчы баш болгон 3-4 түтүн ар кайсы эски тамдарды мааниктешип олтурушат. Эгиндин алды башалып, жаз жайга айланып, үркөр чыгып, айгыр агызчу каракол сөөктүн суусу эч ак тартылып, шалбаанын чөбү кара кочкулданып дүүлүгүп калган. Супатай быйыл жалгыз эмес.
Суртай коларага кирип, атасы менен кошулуп кулак байлап, суу жайып, ала терет. Жайдын ачуу түйгөн кактама күндөрүнүн биринде Супатай Суртай экөө этин күнгө карышып, борголдана тердеп, арпа сугарып жүрүшкөн. Алар өстөн алыштан эңкейишти көздөй тиг аккан урма кулак сууга чым токтотуп, тогоонду байлай албай уара болуп жатышат. Супатай улам ар жактагы алыштын жээгиндеги кыртыштан казандын оозундай чымдарды кетмендин уңгусуна чейин батыра чаап, кучактап көтөрүп келет. Суртай атасы койгон чымды сууга бекем басып, токтотуп тура албай улам суунун шарына жултуруп жиберет. Ошентип эки жагын карабай, суу менен алактуу болуп уараланып жаткан Супатай менен Суртай коштоо аттары бар. Маңдайына келип чукул тура калган 3-4 кишини качан гана салам бергенде көрүштү. Казактар, таекелер. Супатайдын кара ала чыгынын түндүк жабуусу 3 күндөн бери тартылбайт. Тегерегинде кыбыраган жан жок. Жадаганда эртели кеч шырп алдырбай добуш салып турган ала мойнок кара ити да көрүнбөйт. Үйүнүн тушунан оочурок үйүлгөн 2-3 каптай тезеги турат. Тезектин жанында жамаачылуу шырымалы кара таар, түбү жыртык кабырылган эски да карасы жатат. Үйдүн ичинде казаны менен тулгасынан башка тиш чукуур калбаптыр. Бул кабар жайлоодогу элге дуу тарады. Thank you.